Tamamdır. O tamam. Саламатчылык болобу, угулат ас. Кайнышай. Саламатчылык агай. Кайнышар. Чаңызды жолдат кой. Ооба агай, жөн эле кумурскадай болуп атат го, жетишпей атабыз. Үйдө ушул эле дискорддун эле үнү угулуп жатат. Сообщениялардын эмес эртеден кеч келе. Так. На ызычуунун баары могул таблицада болуп атат, көрсөңөр. Мен эрте менен уже отуруп алып тактым. Тутуп атам, командаларга бөлүп. Анан проблема деген, мисалы мен күздөмөгө или кодко алып койсом, мынча кишини. Калгандары ала элек да, алар болсо орто жолдон калып кетип атат да. Ошондуктан Калгандарын автоматтык түрдө эле бөлүп койсоңуз болобу же? Өздөр тандаш керек да. Ладно. Ошол тандоо боюнча жанакы несколько вариант бергенде ошондой болуп калды окшойт. Мен өзүмдү алсам, мисалы мен ошо жакшы мындай ичиндеги эмеси эмне жөнүндө болот экенин түшүнбөгөндүктөн мындай мен дагы код деп алгам, бирок азыр болсо жанагы кооз сайттарга ошол долбоордо болоюн деп чечтим да. Азыр командалар мындай формироваться этип атат. Эки роль менен негизги долбоор, анан башка ролду. Мына киргенде мына могу биринчи колонка бул негизги ролдор, экинчи колонка башка ролдор да. Анан экөөнө тең доступ берилет. Жерден биз бешөөнү тандадык го, башка жактарга кире албайбыз го ушундай. Мисалы, экөөнү тандаганда ушул эки ролдо силер жооптуусуңар. Башкалар силерге кайрылат. Мисалы, жардам берем дегендер силерге кайрылат. Силер ошолорду фиксация кылып, текшерип, анан мага отчет берип ушинтип турасыңар да. А калгандарына жардам берем, брейншторм дегендер бул дискордто. Мисалы, мен азыр кодто жазбадымбы? Басмаканага аттабыш керек дегенде силер уже жардам берип жүрө бересиңер бияктачы. Басмаканага аттабышып сурайт да силер. Бияктан кээде суроо атпайбы, ушул команданы ким тандады дегенде мен жардам берип жүрөм бул жака депчи. Коддон келдим, жардам берип жүрөм. Мисалы, окшошураак эмелер көп экен да, эми бирок ичинде кандай жумуш болот точно биле элекпиз. Мисалы, өзүн өнүктүрүү, психология, дагы бир устат, ошолор мисалы дизайн боюнча кооз сайттар, кежи сайттары, булар мындай окшошуп кетет да. Чындыгында тандаганы келгенде кайсы биринде кандай жумуш болорун мындай билбей калып атабыз да. Ооба, ошон үчүн азыр силерге процессти көрсөтүп берем, кантип иштейт. Давайте mind map ачалы. Дагы бир процесс дагы. Күздөмү IT марафону. IT марафону. Так, мына биринчи катталуу кетти. Катталганда бизде Google форма бар, э? Google формадан катталып атабыз. Анын ичинде азыр тизме бар. Тизме, могул тизме. Так, кадр мен силерге муну доступ бериш үчүн башка жерден ачат окшойбун, жүдөтпөй. Же немеде ноушунга жазайын э. Жумушу бүттү. Процесс деп коеюн. Ну.
Dalı. Dizme. Kamandacına dolborlar. Olacakta. Ananın içinde Discord. Tamam, o ikinci sılkada Discord sılkalar. Bunu уже basıp barınlar girdiler de. Dur. Basıp girdiler. Anan emi bolsa oşol komandadan jazalgan nerселер ar bir önü özünçө Trello açılar. Допустим, чөйрө деп бөлүндү могул кишилер. Мен могул emailди алып туруп, азыр чөйрөгө мына чөйрө.com'го 10 приглашение кылдым да. И ушул адамдар чөйрөгө кирип маяка бэклог жазышат. А калгандарына болсо публичный кылып ачып койдум чөйрөгө мынтип. И бияка илип койдум чөйрө деп мынтип. Калгандар кирип көрсө болот да эмне процесс болуп атат чөйрөдө депчи биякта. Ошентип биз ар бир командага азыр ачып чыгышыбыз керек. Мисалы күздемиде. Күздемиде основной команда кошулду. Проблема деген азыр моякта. Моякта деген кишиэт боюнча. Муну биз копия кылабыз. Копию. Okay. Монтып туруп фильтр кылабыз дагы. Бул башка ролдо катышам дегенден күз деми бөлөбүз. Муну алып туруп күз демиге башка ролдо катышат деп муну кошобуз. Канышай. Мунан почтасында бияка кошобуз. И күз деми деген группага приглашение жөнөтөбүз. И бул еще публичный, да? Соответственно, күз деминин ичинде жоопкерчилик алгандардын тизмеси мына могулар и могулар да. Ушул команда күз демини алып барыш керек. Түшүнүп атасыңарбы? И ушуларга азыр күз демиде бэклогдо доступ бар. Мен мисалы күз деми жөнүндө сөз болуп атканда бияка бэклогко тапшырмалар жазыш керек. Бул күз деми тиги офис менен айырмаланат. Офиста азыр общий бияқта баарында доступ бар. Анткени биринчи күнү ачылган да. Эми кайра өзүнчө күз деми ачып койдук. Бияқта только күз демиге иштегендердин Trello каналы. Бул баягы биз эки команда бөлүндүк деп атпадык. Бул как раз биринчи канал да. Биринчи команда, который уже даяр нерсени алып барат деген сөз. Суроолор. Күздеми боюнча. Күздеменин командасы боюнча сурооңор барбы? Ага, менде суроо болуп атат Эй. да. Мисалы азыр Trello ачылды да. Эй. Бунун ичинде эле ошонун бардыгы камсыздалганбы класстар? Же ар кимге ар кандайбы? Нерсе камсыздалганбы? Класстар азыр бөлдүк го класстарга. Баягы Эй. код, Кыргызстан travel деген ошонун ичиндеби? Бир Trello'нун ичиндеби? Же болбосо ар биринин ар кандай Ар бөлүнөт? бир бул күз деми деген азыр өзүнчө бир долбоор. Ошол долбоорго катышам дегендердин Trello немеси, доскасы. И бул Trello досканын Discord каналы бар. Ким күз деми деген бул канал.
и Мол Трелло өкө бир команда. Бул долбоордо өз бул проект. А күздеми общий Discord болсо, эсептегенде бул ошол долбоордун натыйжасы да. Ага чейин еще да башка иштер жүрүш керек да, мен мисалы жооп беретем. Ошолорду команда алып барат да. Түшүнөтөсүңбү? Түшүнүктүү. Бизде ошондо мондай болот да. Бир общий трело бар, общий доступ бардыгыбызга бар. Офис деген тұр. Офис, Офис деген. Анан ар кайсы класс эмелерге баягы долбоорлорго, ар кайсы долбоорлорго ошондо бизде канча 20 долбоор болсо 20 трело ачылабы. Ооба. Бул азыр офис жабылат. Бул анча кереги жок. Анткени бияка көп адам ызы чуу түшүнбөйт. Анткени мисалы бүттү деген бирдеңкелер өчүп кетти да, билбейсиң күмө өчүргөнчү. Анан сен канча киши бар? Түшүнбөйсүң, ким жоопкерчилик жок да. А бул жакта биз жоопкерчиликти бөлүшөбүз. Могу 15 киши гостелер көрүп кетпеди. Могул жакта бөлүнгөн адамдар ошол долбоорго жоопкерчиликтүү. Ушулар бул күздеми булардын долбоору да. То есть булар ошого жоопкерчиликтүү. Аны ошентип биз ар бир долбоорго бирден Trello ачып чыгабыз, бирден Discord ачып чыгабыз. Discord ачылды, азыр бирден Trello ачып баштайбыз. Мисалы, жеке брендте могул адамдар менен мен иштешем да. Бул уже даяр. Жеке брендтин немеси даяр. Доскасы. Бренд Токтокунов, бияқта эч ким жок, на самом деле чай. По идее, азыр могу күздеминин ичиндегилер, күздеми ичинде күздемини тандайм дегендер, могул немелерди карап чыгыш керек. Каналдардычы, ачылдыбы, движение болтабы, болгон жокпу депчи. Анан ошол мисалы Гүлназ, азыр күздемиде ким бар бул жакта? Могул күздемин тандагандардан. Гүлназ, Айжамал, Сайкал. Проекттин кураторлору болуп турабы? Ооба, ким бар ушунда азыр бул жакта? Онлайнда. Мен бар, Налай, башка ролдо деген. Канышай, э? Мына смотри, Канышай. Бирок жазылбагансың го бияқта. Белки башка ролдон турат да. Башка ролдон. Все. Канышай, допустим, азыр неметиш керек. Жана эртең менен түштө сүйлөшкөндө айтпадык беле, командаларды тандаш керек депчи. Мисалы, жеке брендке кирип, биякта эч нерсе движение жок да. Могуларды алып, допустим, мынтсе болот да. Бияқта даже жок экен да. То есть идея деген могул адамдар уже жеке брендтин ичинде кирип башка каналдар сыяктуу мындай ызычуу болуп башташ керек да. Эмне кылабыз, бияқта ким бар, кол көтөрүп саламдашып ошону күздеми эми алып барат да. Типа күздеминин командасы ошол процесстерди алып барат. Ошол процесстерди күздеми отуруп алып азыр сүйлөшүбүз керек да. Күздеминин командалары же эле мисалы Канышай азыр айтат ушул команда экенбиз, давайте чогуу бир зум кылбайлыбы, сүйлөшпөйлүбү, эмне кылабыз, кандай тапшырма аткарабыз депчи. Бияқта Trello пустой, давайте ошол Trello'ну толтуралы. Документацияны болсо Notion'дан өткөрөлү, Notion'да күздеми деген бир неме ачалы, Notion ачалы и ошону жасап баштайлы депчи. Бирок бизде күздеми Notion бар да ужечи. Эми ошол могул Notion'деги күздеми, значит, могул команда жоопкерчилигин алат. Получается, күздеми деген это муверс деген сөз сыяктуу эле да. Бул муверс деген команда деген сөз да. Бул күздеми деген команда. Вот. Ага, билдим кайтсам болобу саламатсыз. Ага. Вот. Күздеми мо проекттер боюнча баары түшүнүктүү эле да. Просто бизге, например, определённый бир to-do list болсо, могул кылынат, могул болот. Мондай опросник кылгыла же мондай максатыңар бар деген бир кыла турчу жумушубузду көрсөк, анда биз кыймылдап баштамакпыз да. Вот ошону азыр степ бай степ чечебиз да. Азыр биз күздөмү жөнүндө сүйлөшүп атабыз, биринчи долбоор. Ошол жөнүндө тапшырмалар чечилип атат. Вот. Анан ошол задачаларды бул жака жазыш керек. Күздемиге бул күздеми боюнча мисалы кандай темалар бөлүнөт болуш керек, кандай жумуш кылышат? Мисалы код бул дизайн боюнча болуп бөлүнүп атат го,
Ага. Команданын атына жараша иш кылышат да, же баарына бирдей эле проект бериле берет пе? Жок, азыр ошо келебиз. Биринчи күздөмө жөнүндө сүйлөшөт атабыз, э? Бул ошо күздөмөнүн ролдору жөнүндө сурасыңар. Күздөмөдө эмне кылыш керек? Командаларды бөлүштүрүш керек. Биринчи тапшырма командаларды бөлүштүрүп, ар бир командага Trello ачылдыбы? Эле команда чогулуп бири-бири менен таанышыш керек да, ким иштеп атат ушул командада депчи. Могул мояка сурап, мисалы, биздин команда деп туруп, бияка илип, командаңардын списогун жазалаш керек. Ким иштеп атат, ким кандай ролдорду аткарат деп. Абай. Демек, саламатсызбы? Демек, күздөмө командасы, получается, организационная часть калганы жок керек экен, да? Ооба, биринчи организационная часть. Я. Я в дальнейшем проекттердин үстүнөн дагы иштеп башташа алам. Основной жумуш, күздөмүн основной жумушу ошол организационная часть и ошол күздөмү деген өзү проект. Bunu biz hazır bu yıl gelecektin üstünde anan hazır jakın jakta serious koşul atpaybı. Emdigi jılı da pozisyon biz respublikanski proyekt atı jasap otta başka adamdar menenche koşul. Hazır bolsa biz oşonu jasap atabız, oşol prosesti. Oşon üçün bizdin klienttir, Discord'togu adamdar oşolorgo jardam beriş kerek de, oştop alar жооптор жазылып, командалар ачылып, трейлерлер ачылып, ноушндар ачылсын. Так. Анан күздөмү бүткөндөн кийин жаздым. Биз күздөн бүтсүн анан бүткөндөн кийин сүйлөшөбүз. Алло, агай, саламатсызбы? Саламатчылык. Агай, эмне? Биз өзүбүздүн группаларыбыз бар да, командаларыбыз бар да азыр. Ага. Ошол командалар менен бөлүнүп эле кайра сиздин күстөмү проектисине катышырсак болобу деп сурайлык дегенбиз. Вот. Силер кайсы командасыңар? Биз Алам командасыбыз. Давайте ошол командаларды бөлүшүп алалычы. Мыйыкта дагы мен көргөм. Мыйыкта жүргөндө команданын тилмеси. Анда ошол тандап аткан эле Алам командасы чогуу бир проект тандашкан керек да? Ооба, силер кайсыл проект тандайсыңар? Алам командасы. IT суроо жооп командасын тандап атканбыз. IT суроо жооп. Аха. Так, анда биз мол жака. Баарыбыз ошо жака да катталганбыз агай. Алам. Силер ошо катталдыңар да, баарыңар. Ооба. Ошондой болсо эле уже тандалып каласыңар да. Азыр биз монтебиз бул жерден. Так, мындайчы. Акта копия кетти. Анткени ага айтуу эме команда тандап анан команда менен иштеп башташ бир аз оорураак болуп атат да азыркы учурдачы. Анан биз азыр Алам командасы жакшы билебиз бир бирибизди. Анан жакшы болмок коло деп. Алар силердесиңер да? Эми ошол биз. Так, буларды деген азыр биз монтип туруп IT суроо жооп. IT суроо жооп. Да Клаус. И кайра. Башка неме ролдо катышам дегенгечи, көчө сиз айтып калдыңыз го, сиздин дагы бир проекти аябай жакшы болуп бүткөн деп, же кажы кучу проект десе, ошону да тандап койсок кандай болот агай? Азыр. Так, кайда чогу, копиясын ачайын. Негизи командалар жаңыдан түзүлүп азыр айтып берем. Азыр айтып берем. IT суроо жооп. Бул экинчи немелер? Жардам берем дегендер. Ну. IT суроо жооп. Ну. Эми деген силер
Discord'ko барып IT кантип кодду койдук? Мына IT суроо жооп. Мына Alam командасы, мына бул IT суроо жооп силердин каналыңар. Или IT суроо жооп жөнүндө. Бул IT суроо жооп, бул жөн эле IT суроо жооп деп жазылган, бирок буга биринчи ата название тандаш керек да. Силер биринчи тапшырмаңар, бияка отуруп алып, уже коммуникация жүргүзө берсеңер болот. Биринчи тапшырма. Долбоорго ат тандоо керек. Все. Анан ошонун атын тандап алсаңар, бул IT суроо жооп болбой, ошол долбоордун аты болуп калат. Ага Trello ачабыз, ага ошондой ат кылып Notion ачасыңар, и Notion'га уже баягы силердин процесстерди жасап баштайсыңар. Кайсыл ким иштейт, эмне кылып иштейт. Рахмат агай. Рахмат агай, Notion биз деген ачып койгонбузду өзүбүздүн Notion'убуз ичинде. Өзүнчө Notion ачыш керекпи? Буга же өзүнчө Notion, анткени силерге силердин команда эместер кошулат да еще. Окей. Башкалар кошулат, и аларды силер өзүңөргө команда кылып алыласыңар. И потом алар менен коммуникацияласыңар. Эгер алар типа иштебей же тиги бул өзүнчө болуп атса, анан мага личка жазасыңар. Мындай-мындай адам иштебей атат. Жүрөт жогоп, эмне кылабыз депчи? Кантип чечебиз андай проблемалар депчи? Анан аны чечип баштайбыз. Хорошо. Так, айтчы суроо жоопко мен монтуп коеюн еще. Алам командасы. Алам. Тим. Так. Жаза турайын, анан силер эме тандагандан кийин, ат тандагандан кийин мына жазайынчы. Ат тандагандан кийин анан бияка Trello ачып билип коебуз. IT суроо жооп деген түшүндүңөр да эмне? Stack overflow. Или орустарда бар. Хабр. Интересный вопрос. Тостер деген бар. Көрдөң беле тостер деген? Мондай сурайт, почему не работает background color в div? Жазыптыр. Анан бирөө жооп берет. Классы разные депчи. Бул айтишный вопростор. Мне кажется, мындай. Stack overflow. Якта болсо. Эми интернеттен Stack Overflow турасың, любой мындай суроого жооп табасың да. Анан ошого самый жакшы жооп бергенине плюс коюп кете беришет. Анан ошол жоопко жооп тапсаң болот. Ошону кыргызчасын жасайбыз. Бул кыргызча IT суроо жооп. Так. Күздүн кире бергиле, мына биякта уже жооп берип коела. Регистрация өткөндөн кийин кирип эле неме тандасыңар, уже азыр сүйлөшүп аткан сөзүңөр уже кирди деген сөз да. Кодем дейт. Так, эмне жазуучу болуп атат биякта? Тазалык. Жардам таза. Тазалыкта канча киши бар? Тазалык. 2 киши бар.
İki kişi bir poltra demek ki. Tazalık. Ta iki kişi. Anan. Jardan berem degenlerden de kişi. Oxşaşlıq ha. Ahmet, Ahmet Paşa. Biroq baqta özünçə olanlar görür ekan. Çıqqan oşay adalet. Ağa mende tazalıqda bar bolsun, biroq çıqqan yoq qo. Oşo yoqsun qo. Qabiliyetim qoyğan bolsun da. Qancanchı nömer? 85. 85. Sen jardan berem dep qoyğan turasın 3-cü. Ola. Короче, если ушундай болот, если мисалы көрсөк, азыр тазалыкта экиле киши болуп калды. Если ушундай аз киши болсо, анда действительно биз үчүнчүсүн сорттойбуз мынтип. То есть по приоритету, да? Так. Тазалык. Уже үчүнчү киши көп экен. Долбоорлор. Так, бир кошуп койдум да. Так. Тазалык деген тоже аты, чын аты эмес. Ишочу. Бул жөн эле ойдон келди, биринчи ой элестеп. Бирок тазалык дегенде негиз брендти жаңы ойлоп чыгыш керек да, чтобы ал башка компаниялар менен ассоциация болбош үчүн и авторский праваны алып калбаш үчүн. Тазалыкты билесиң да, Бишкекте тазалык деген компания бар. Вот, ошолор менен кесилип калбаш үчүн силер өзүңчө аттап ойлоп чыгышыңар керек. Аны болсо кайрадан эле могул каналдан неметкиле Мистер Пропер дейт. Таза кейжи. Брейншторм кылгыла, давайте тазалык кылалы, аттабалы дейт. Если совсем табалбай атса, то биз кодко барабыз дагы и баарын кыйнай баштайбыз. Эй, давай аттабышкыла, аттабалбай деп. Коддун миссиясы универсалдуулугу ошол. Код любой проектке кирип аралаша алат. Или бияктан табалбай атсаңар, силер чатка барып сурасаңар болот. Эй, биз тазалык компаниядабыз. Тазалык компания. Долбордонбуз, ушунча биз жоопкерчиликтүүбүз. Давайте аттабыш болгула депчи. Ошого ушул кишилер жоопкерчиликтүү. Ушулар сурап жылдырып туруш керек да. Фируза Канышай, Сайкал Шайыргүл, Эржан Бактыгүл Шайыргүл дөнө көпүн. И Кундуз Акбермет. Тазалыкты кичине жакшыраак жарнамалап, кененирээк түшүндүрүп берсеңиз, балким башка кишилер тартылып кошулабы, кичине кишилер азыраак болуп атат да. Тазалык деген өткөндө ол жерде көп айтып берди. Бул экологиялык жардам берүү жөнүндө компаниябы или мындай движение болот да. Экоцит Бишкек карап көрөлчү ким бар экен. Ошону изилдеш керек да. Экоцит Бишкек. А, все, мен билдим ким. Greenpeace. Таанысыңар Greenpeace-ти? Ооба, ооба. Вот, тазалык деген ушул Greenpeace Бишкектеги. Бул экология үчүн күрөшкөн жаштар, Бишкектегилер, жарандар жана смог жөнүндө темалар алып чыккан, тазалык жөнүндө тема алып чыккан, негизи эле экология жөнүндө тема алып чыккан долбоор. Грета Тунберг бар го. Ошол эми ошондой Greenpeace деген сөздү ойлоп чыгыш керек биринчи. Анан ошону биз түшүндүрмөлөрүн жазып, движениялар жазып, анан башкаларды чакырып кошуп баштайбыз. А так башкаларды дагы чакырабыз. Ошону ойлоп чыккан да, силер кантип чакырабыз адамдарды таза болуш үчүн деп. Экология жөнүндө, экоцид.
Ошо чатка брейнсторм кылып башташты го. Жашыл кейжи деген сыяктуу болуп. Молодцы, во, жакшы кетип атат уже. Ошону тандап жакшысын анан айтсаңар тамчы жардам кетишет. Так. Так, тазы жолдот. Туризм. Туризм Кыргызстан, Кыргызстан деп кетти ошойт, Кыргызстан деп кетти. Ага, чөйрө боюнча биз эмне кылабыз ошондо? Чөйрө боюнча да бул жакшы суроо, чөйрө деген. Чөйрө боюнча чөйрө негизи өзү даяр да, ошону дальше уланыш керек, ошондуктан ал жака биринчи. Так, карайынчы чөйрө ким бар экен? Петрова бар. Чөйрөчүлөр чогулуп алып, силер өзүңөргө ноушун ачышыңар керек. Анан бири-бириңер менен таанышышыңар керек. Анан ошол жанагы муверс сыяктуу ноушун ачып, кайсыл команда бар, чөйрө жөнүндө эмнени түшүндүңөр, суроо жоопторду сүйлөшүп, изилдеп жана мен берген ссылкаларды карап, местаны карап, пока ошол жакта ресерч кылар эле. Аякта же аты бар. Жөн эле ноушун ачып, ошол жака командаңарды жаза берсеңер болот. Мына жазып коёюн. Трелого кирип барыңар, ноушун ачуу керек. Анан могул жака немен ким сүйлөп атты эле азыр чөйрө жөнүндө? Мен. Канышай, а как раз муверстен кансың. Маякка тапшырма. Муверсти алдыктачы. А чөйрөдө барар муверстер, все анда силерди. Силер барып өзүңөрдүн жанагы жүргүзүп аткан процессиңерди ачсаң болот. Анан силер кандай дизайн мышление жөнүндө өтүп атасыңар уже? Неме иштеп атабы? Иштеп баштадык. Жо, анда силерге тапшырма дизайн мышление жөнүндө балким неме өтөсөр? Өтүп бере аласыңарбы? Жолугушуу. Барынабы? Бардык командаларга. Ага. Дизайн мышление жөнүндө жолугушуу. Ушундай даярдап берип өткөрбөйсүңөр, айтып бербейсиңер башына. Дизайн мышление деген эмне, аны эмне кылыш керек, кантип колдонсо болот, кантип долбоорлорду ошону алып барса болот. Макуланда сүйлөшүп даярдайбыз. Мына ноушун ачасыңар, дизайн мышление жөнүндө жолугушуу жасайсыңар. Анан дедлайн качасына чейин дейт? Дедлайн в принципе убакыт баары эле окшойт. Ушул жума кылсаңар болот, же эндиги жума кылсаңар болот. Анан чөйрөгө да билесиңер эмне керек. Немелер керек да? CEO-лор керек. CEO деген билесиңерби? Неменин стартаптын ээси. Ооба. Мисалы Тимур. Мен ушуну жазалам Тимурдуку. Ооба, ушуну. Келечек. Юта. Ушундай э? Юрта. Осу жок. Осу жок. Юрта. Дагы кандай немелер бар? Бизде Тилимпос деген бар. Тилимпос. Аны CEO'су ким билген? Жалаң кыргызстандык эмелер бе? CEO'лор. Эй, жанагы ар кандай стартаптарды алып барып, бирнеке кылып атышпайбы ошолор?
ошолордун тизмеси керек да. Кийин биз ошолорду чөйрөгө чакырабыз. Айтабыз, давайте чогу иштейли. Силер өзүңөр долбооруңар жөнүндө алып барыла, эмне керек, мош жардам керек, бирдеңке керек депчи. Ошону списогун жазсаңар болот. Мунун списогу монтип изилдесеңер болот. Бизде бир долбоор бар. КГ сайттар деген. Бул жакта таблица бар. Бул жакта немелер бар да ужечи. Сайттар. Ушулардын немесин тапсырамыз? Контентчи. Контентчи. Жанабек Мукаш. Мисалы Рухеш. Рухеш. Олжобай. Ким эле Олжобай? Искендер ай, Олжобай Искендер. Олжобай Искендер ве. А биздики. Биздики же немен айтам? Рухеш экен. Билимот. Карап көрсөң. Билимотту ким апарат? Азизбек Озбеков. Деп ушундай стартаптарды эле стартап жасап аткандардын проекттерин анын CEO-лорун списокко керек да. Биз ошолорду кийин чакырып неметебиз, кошобуз чөйрөгө. Монтепиде изилдеп, немелерге жазып, сурап неметсеңер болот. КТРКнын кереги жок бизге. Чисто мындай стартап темаларды да. Мисалы Ололо, Данияр, Аманалиев. Башта улан үшүндө. Ушинтип, короче, немелер табыш керек да? Проактивдүү, прогрессивдүү адамдарды, что мондай темага түшүп келген. Кулагай. Вот. Бул чөйрө жөнүндө. Контентчи де бизде барбы кишилер? Биринчи могу күйүп аткан жерлерди карайлычы, эмне болду? Аз кеттит. Ага, чөйрөдөгүлөр таап туруп, мисалы, жөн эле списокту түзүп койсо болдубу? Список деле биз биринчи чөйрөнү жасап, силер түшүнүп алгыла, ага чейин список түзөбүз да. Андагы идеялар көп болот. Биринчи жолу список түзүп алалы. Шакир, точно, Алтайбай Шакир. Кош келиптир. Немелерин илип койсоор болот жанына? Социальный сеттерине ссылкаларды. Так. Имя, фамилия, проект. Ссылка с мэн, да? Ссылка на соцсети. Все, ачык маалыматтар. Телефон, мелефондор, не писал бала. Терчал, да скажем. Дизайн мышления. За табият дейт. Клин лайф, эко лайф. Могу, бияктан, неме аттарды айтып аткандар, дискордка барып жазып калабыз, биз муну өчүрүп койсок чат өчүп калат. Бал каймак дейт. Эти жооп. Хост сайттар. Хост сайттарда ким бар? Көрөлүчү. Хост. Ай, хост сайттарда мен бармын азырынча. Аа, биякта ошо хост сайттарга өзүлөрү тапшырма жасап билип коюшуптур ошо. Бакка. Сиздин эле тапшырмалар агай. Жок, ошол айтып атканда ушинтип үйдүп коюптур го. Ок.
Кетти булар. А, кол сайттарда суроо жок, а? Жакшы эле кетип барат. Ал көбүнчө дизайнерлергеби? Ну, дизайнды жакшы билгендерге. Ага. Агай, ушул эме боюнча биз 1-2 киши болсок деле иштей берсек болот да, э? Конечно. Негизи мен өзүм KG Coders группасындамын да. Анан бирок биздин группадан каалоочулар болобу болбойбу билбейм. Негизи болот дагы бир каалоочу бар болчу. Ал азыр башка жакта жүрөт окшойт. Анын атынан айта албайм, балким ал башка долбоорго катышкысы келет да, бирок ушул долбоордо болгум келет. Биринчи мен код деп тандап алгам, бирок ушул эле бир эле ушул долбоордун үстүнөн иштегим келет. А берки кодторго жөн эле жардам кылганы андасында кирсем болот. Ооба, сонун. А процесс мындай. Сиз азыр код сайттын ичинде жүрөсүз да, 2 киши болчу. Анан биздин задача мен айткандай мындай бир каталог жазып чыгыш керек да. Анан ушул жака биз күнүгө или 2-3 күндө бир жаңы сайттардын тизмесин илип турабыз. Ссылкасынчы. Анан башка адамдар аны мынтип лайк басат, бөлүшөт, анан кийин неме болуп калды өзүнчө эле жакшы, бул биздин каталогко киргенге умтулуп калышат да, бул деген кол сайттарга кириш керек, сайтыбыз козураак жазайлы депчи. Рейтинг чыгарат. Разработчиктерге болсо көрүшөт, азыр кандай бизде кол сайттардын тренди кандай болуп атыптыр, ким кандай кол сайт жазып атыптыр, Кыргызстанда. Аны көрсөм болот да, сонун сайттар жазып атыптыр депчи. Ага, сонун. Түшүндүм агай. Анан биз сайт жасап баштайбыз. Биринчи сайт сатып алабыз, анан если бирдеңке жетишпей атса, программисттер жетишпей атса, там бирдеңке жетишпей атса, кодко барабыз да, или кодтон неме список карайбыз. Ким бош, кимде кандай неме бар, анан ошону кол сайттарга как заказчик катарып жиберебиз. А сиз болсо product owner болуп, ошол кол сайтка жоопкерчилик болосуз да, типа. Биз ушинтип сүйлөшүп атканбыз, ушундай бизге неме дизайн керек эле деп. Кол сайтка мен деле жазылдым эле, чыкпай жатат го. Сиз канчанчы номерсиз? 92. 92. Кол сайттар. Кол сайттар. Бирок агай ошо таблицада үч эле кишинин аты турат да, Наргиза, Нурзат, Жайнагүл деп. Анан бирок мен экинчи болуп азыр бирок оңдоп койдум, биринчи кылыпчы кооз сайттарды биринчи эме по приоритетичү. Азыр биз списокто жокпуз, Адилет дагы бар, ал дагы жок азыр списокто. Ошол азыр проблема ушуну өтпөй, мен эскиче биякты сортировать этип кошуп койсом, биякта кечирээк келгендер, кечирээк алгандар кошулбай калат да. Мындан да кайрадан создать копию кылып, анан бияктан формат кылып, анан бияктан сайттар деп коюп, эле азыр процессти, так азыр процессти мындай кылабыз. Давайте Google таблица менен иштегендерден неме күч демидин командасында ким бар азыр? Колуңар көтөрүп койгула же сүйлөп койгула. Күч демидин командасынан барбы адамдар? Гүлназ, Сайкал бар, кетип калган го. 77 кишиден жокпу күч демин немелер? Күч демин айтып атасыз ба? Күздемиден. Мен күздемиге жазылганмын, негизги сайт болуп. Таблица жакшы билесизби таблицаны? Убактыңыз боюнча. Я. Excel боюнча. Моо Google таблица. Билем агай. Так, атыңыз кимдейт? Айжамал Самибаева. Айжамал. 64-чү деп болчумун. Сен кетти. Эч мен монтем азыр силерге. Защитный лист болчу бул. Так, Махназ мен жооп бере аламбы? Долбоорлор.
Азыр ойлонайын. Азыр силер могул таблицаны оңдой албайсыңар, э? Жак жабык. Кулпу. Жок, оңдой албайт экенбиз. Ооба жабык экен. Ушуна баарын ачып койсок, баары каш болуп кетет деп коркуп атпайм. Же ответственно кирип бузбайсыңарбы? Агай, бир адам сука жок. Бузулуп калышы мүмкүн, агай. Бузулуп калышы мүмкүн, э? Каша болуп кетет. 200 кишиге сөз бериш кыйын го. Бир эки үч эле кишини берип койсо, ошолор эле кылбаса, то бузулуп кетет. Сакала жеңиш. Ар бир долбоордон бирден эле адамга берсеңизчи агай. Ошентей, э? Точно. Идея жакшы айтты, акыркы айткан киши. Давайте анда, анда деген, мындай кылабыз. Ар бир командадан 2 скрам мастер тандайлы, анан ошолорго мен доступ берейин. Эле скрам мастер эле 2 мындай типа организатор, жетекчи сыяктуу эле просто ошо бере турган кишини тандайлы. Ошол мына таблицаны досун. Кандай кылабыз? Азыр. Азыр кыла. Тайчы, күздемиден ким сайкала же деп атасызбы? Ооба, ошол. Мындай калганда күздемиден. Ай, калыжы. Эй, ЖК Брэндтен ким бар? Силердин? Салтанат, Чолпон бар. Чынара, Раиса, Насыйкат, Наристе, Эльзада. Барсыңарбы? Кеберлин чат иштейт. Раиса, барбыз. Микрофон иштебейт го? ЖК Брэндтен могул командан арасынан ким жакшы жоопкерчиликтүү таблицаны билген, управлять эткендер бар. Агай, мен жана ЖК Брэнд боюнча направлениени өзгөрткөн болчумун да, эски список боюнча алып кетеби? Жок, азыр ошол киши кирип команданы бияктан таап чогултат да ошол командага. Команданы чогулткан киши. Кимге берсек болот? Сизге берсек болобу? Жок, мен просто ЖК Брэндге жардам берем деп тандаган болчумун да. А, жок, ошол азыр команда тандайбыз, ошол киши анан бияка киргизет да сизди. ЖК Брэндтен ким бар? Жок го, эч ким. Раиса, сиз кандайсыз? СПО деген ким? Раиса экен. Сизге берелиби, сиз чогултасызбы? Баарын билем дейт агай. Все анда. Раиса Абдрай кызы. Чөйрөдөн муверс алдыбы чөйрөнү? Ооба. Так. Мага берип койсоңуз болот, келечек өзү. Муверс. Кимге? Атыңыз? Бактыгүл Кожошова. Канча Осмонова? Бактыгүл Кожошова. Жок. Бактыгүл Кожошова. Канча Осмонова? Все кетти. Контентчиден ким бар болду экен? Контентчиден ким бар?
Көте парасы. Бара баласын жүнтө. Так, Замира Кошматова, Автандил Култаев бар ба? Да. Жоокен. Контенчи. Алтынбек Касымов. А, Алтынбек деген аябай активти болчу, э? Мен кетип көргөм Алтынбек бирок да барбы? Ооба. Мен көп жерде жүргөн, э? Ал Алтынбекти баары чакырып жүрдү эле точно. Жардамчы катары. Анда мен ошо жардамчы катары бул контентчиге неме кылып коеюн? Жардам бере аласың? Кыргызстан болобу? Кыргызстан travel. Жок, контент жок. Кыргызстанда дагы, анан биякта дагы. Я. Ооба, жарай, жарай, жазып коеюн. Все, анда. Анда мыякта. Биринчи бөлүшүп алган айтам эмне кылыш керек экенин. Эч Алтынбек мындай да азыр адамдар биякта тандай элек болуп атпайбы списоктордучу анан сурайт да мен ошол команда кирбей калдым кантип кирем качан кирем мен мага жардам берип койгула дегендерди алып туруп могул жака списокко кошуш керек болот могул биринчи колонка бул основной жумуш экинчи колонка жардам берем дегендер ошоктон команданын списогун жазаш керек болот макул жарайт ошого жоопкерчилик да анан кажы кужудан ким бар издетпей колуңар көтөрүп сүйлөй бергиле да таба алам апай кажы кужу эч ким жок агай кажы кужуда мен бар 92 92 ай салкын мойдун ошондой эле тема кылып коеюн сиз дагы кажы кужудан команда чогултуп туруп э чогулта аласызбы ай салкын ооба жарайт болот кетти ашар шардан ким бар ашардан эч ким жок экен ашар аябай кызыктуу тема болчу эч ким жазгысы келбей атканы айбек эргешов барбы бул жакта сонун мурасын жөнтөт бек эргешов жокпу анан кодко жазып койдум шарга ашар ашар деген сонун проект бул краудфандинг да буга даже олжо катышам деп аткан ошолор менен команда түзөбүз ашарга азыр коддон алып келип кошобуз коддогулардан так давайте азыр мындай кылабыз командалардын арасында келечектин командасынын арасында кайсыл команда күчтүү анан ошол командадагы жооп неме
активдүү жоопкерчиликтүүлөрдүн арасында ким кодто бар азыр? Вот, суроо. Ким ноушен башка? Мен барым агай. Оо, всё, ошондо болуп отур турго. Ким сүйлөп атат кодтон? Мирза Сариева. Номер канчасы? 6-й номер. 6-й Мирзан Сариева. Күздөмү чөйрө жеке брат, всё. Анда сиз Ашардын немесин алып барыңыз командасын, э? Кайсыл команда сиздик өзүңүз башында? WebSmart. Кайсыл? WebSmart келечекте. WebSmart. Мирзас басмакана кетип калды, жок. Айбек кош жанында экен. Мен эмне кылам ошондо агай? Азыр мен мага кошоюн. Сизге могул таблицага доступ берилет. Анан бул жака команда чогултушуңуз керек болот. Хорошо. Биякты карап мисалы мыяктан биринчи, экинчи, үчүнчү, жок болсо төртүнчү, бешинчилерден карап, барбы кимде Ашарга кызыккандар карап, сурап, Ашарга ким кызыгат, жүрөгүлө команда түзөбүз деп команда түшүш керек. Ашар эмне жөнүндө агай? Ашар деген краудфандинг. Краудфандинг билесиң беле? Жок, биринчи жолу болсом. Мындай Kickstarter деген, Kickstarter деген краудфандинг бар. Ошакта энтузиасттар бир сонун неме ойлоп чыгат да. Оюн, ар кандай бир нерсени ойлоп чыгат. Анан ошого баар акча чогултуп башташат. Анан ошо акчасы чогулгандан кийин ал оюнду жасайт. Анан башкаларга болсо как неме катары, вознаграждение катары берет кайра. Kickstarter деген орустарда планета Планета. Мен ошо регистрация байдарлай алгам, бирок ошо кайра Ашарга жазылып койсо болот азыр, э? Конечно болот. Анда мен Ашарга жазылып коёюн. Мына ошол Ашарга жазылып коёюн деп айтпадыбы? 25-чи мейки. Бир жаз. Ошол 25-чи мейники дегенде да алып туруп бияка жазып коёс да. Чыныңызбы? Жумуш. Жумуш. Ооба. 25 Бекдөөлөт, э? Монтуп алып туруп, тияка мынтип жазып коёбуз. Бекдөөлөт экен. Анан Бекдөөлөткө барып айтасыз: "Эй, Бекдөөлөт, жүрү тиги немеге немеге кошул? Дискордко кошул. Ашар жөнүндө көбүрөөк билели, сүйлөшөлү" деп. Бул Kickstarter неме аналогу? Орус тарабына Planeta.ru деген. Мусор помощник. Мусор помощник деп, смотрите. На благотворительности булар деген 50 000 рубль чогултуш экен, 21 000 чогултушуптур. Анан вознагражденияга мындай благодарность беребиз дейт, экомешочек беребиз дейт, анан бияка ошол жөнүндө долбоор жөнүндө айтылган да. Анан биз дагы долбоорлор жөнүндө акча чогултканда барып ушул өзүбүздүн Ашар проектке барып акча чогултуп баштайбыз да. Биз деген ушинтип экология жөнүндө ушундай проект жасап атабыз, бизге ушунча акча жетип атат, давайте общий кыргыздар чогултуп алгыла, жардам бере алгыла деп. Так. Басмаканада көп эле бол, жок, көп деле эмес болчу. Басма Канада бир активинде жүргөн ошо как раз Гүлира Калыкова, Гүлистан Карман. Саламатсыз агай, Басма Канада жөнүндө кеңири айтып өтсөңүз, биз Дискордто талаш калдык да эмне жөнүндө деп. Ким сүйлөп атат? Гүлира Калыкова. А, всё.
Бул эле сизди мен анда бияка чоң кечирип болуп койпойн, э? Ой, жакты басмакананы жантан берилиз үчүн болду. Токтоп калды. Идея деген Ман Иванов Фербер билесер да, аябай күчтүү эмес эмне? Non-fiction жөнүндө китептер чыгарат да. Өзүн өзү өнүктүрүү, саморазвитие, бизнес, психология, культура, детские книги. Анан булардыкына кирип, гибкая личность, кирип китеп сатып алса болот, книжный, добавить в корзину подарок. Бумажная книга. Анын электронный версия сатып алса болот, анын аудиокнигасын сатып алса болот. Анан ошентип бестселлер бар да, типа магия утра деген. Барбы жакта магия утра. Бул китепти окугандар болсо, сонун эртең менен эрте туруп, жетишпей атсаң, жетишпей аткан жумуштарыңды эрте туруп бүтүрүп ал деген темадагы китепте ичинде аябай техникалар бар. Саламат агай. Мен Гүлстан Караман, жаңы келдим. Жакшы. Менде бар экен басмаканада. Магия утраны мен да окугам ошол китептер. Биз бул жака жазылганда эч нерсе билбей эле карап туруп жазылып койдук да, эмне кылабыз биз эми бул эмне? Азыр ошо айтып берем. Китеп. Китепстан деген бар, э? Айтпасам. Инстаграмда барбы? Китепстан. Амбаркен. Кепкана кейжи деген бар. Кепкана кейжи деген бар. Эми азыр мен неме көрсөткүм келет? Задача деген биздин китеп жөнүндө, китепти окуу жөнүндө, китеп жөнүндө, китеп окуу деген теманы көбөйтүш керек да. Анан бир китеп окуу дегенде бизде сразу кыргызча китеп дегенде мындай кыргызча китептер баштап да Сейтек, Семетей, Манас, анан Шабдан Баатыр депчи. Ошонуку кеч көп түрдүрө беребиз да биз кайра-кайрачы. Ошолорду кичинде мындай мындай башка жакырык кылгандыктан кылыш үчүн биз башка адамдардын дагы оюн алып келиш керек, башка идеяларчы. Мисалы Магия утра Hell Road-туку бар. Анан ошол китепстан ошону кыргызча которуп чыгарды. Өткөндө көргөм. Агай, мен буга эмнеге катыштым? Мен ойлодум да, эгер бул проекттер Кыргызстан болгон үчүн, мен азыр Түркияда жашайм көп жылдан бери, 10 жылдан бери. Анан кийин кыргызча кызыгып жана батыштын ушундай китептерди которушат го, кээде окуп калам, бирок көбүнчө түшүнүксүз болот да, аябай. Анан ошолорду мисалы мен бир китепти алып, анан кыргызча которуп, жакшы которуп ушинтип ойлонуп жүргөн болчумун да. Анан ошол ойлонуп улам мүмкүн ушундай бир нерсеге керегим тийип калат деп катышып калдым. Эң туура ошо айтып берип атпаймынбы? Ошентип биз деген идея китептерди кыргызча которуп, анан интернетке чыгарабыз да. Ошондой жагы бар. А башка уже китепстанга окшогондор эле мондайлар бар болсо, аларга ушундай мүмкүнчүлүк коюп беребиз да, не только там бумажный китепти албастан эле аларга электронный китеп жазап, эмелерди кошуп, чтоб электронно эле сатып алганга и аудиокнигасын аудио озвучка кылганга, анан ошонун проект китеп менен тиешелүү проекттин бар, ушул бир басмакана деген темада болот. Анан буга деген азыр биз ат ойлоп чыгышыбыз керек. Басмакана десе баары ойлойт, булар китеп чыгарышат экен депчи. Жок, биз IT-ге байланыштуу да. Анан ошонун концептин чогуу отуруп ойлонуп, идеялардын баарын Trello'го ыргытып, Notion'га жазып, ойлонуп, дальше шагтарын кылабыз. Азыр биринчи неме жөн эле команда түзүп, проекттин атын таап, анан ага неме процесстер жасап алыш керек, анан дальнейший шагтарын уже чогуу ойлонуштурабыз. Анда туура эле катышып. Бирок биз экөө эле экенбиз го, экөө менен кайсы иш жүрөт? А силер өкүңөр, силер китептин ошол долбоордун как ээсисиңер да. Бирок долбоордун ээси деген эмне означает? Силер баарыңар өзүн жазашыңар керек, туурабы? Силер просто как заказчик катары коддоголорду чакырып келебиз. Коддо киши көп да, бизде киши көп, айтабыз. Как алар болсо, бизге как исполнитель катары коддун ичиндегилер бизге ошол проектти жасап берет. Ооба, ооба.
Анан ал командада биз топтойбуз. Биз айтабыз, бизде 2 киши, бизге ким керек? Сиз айтасыңар, бизге идея толук жарашат да, мисалы аудио китептерди азбучка кылганда аудио менен иштеген адамдар керек. Анан барып сурайбыз общий группаданчы. Аудио менен ким иштейт? Мына бияктан эмелер бар да. Видео, аудио мына кадар жазабыз. Допустим, департмент аудио. Бияқта аудио менен иштеген отур, аудио менен иштегендер отурат. Айтабыз, аудио менен ким жакшы иштейт? Мен жакшы иштейм. Биз ушундай долбоор жасап атабыз, жүрү бизге кеттик. Жүрү дейт. Анан аны болсо басмаканадагы гүлөр алып келип, бияқа кошуп коёт. Анан ал уже биздин процессорго кошулуп калат, анан ал деп Notion'да окуйт, анан уже суроолору жок болуп калат да. Бул эмне жөнүндө бул долбоор экенчи? Анан кирип окуйт. Ошол процесстерди жасашыбыз керек биз азыр. Азыр биздин задача деген бул жана басмакана дегендин ордуна бир аттаушубуз керек болот. Ооба. Анда иштей калат. Рахмат. Айтор агай, онлайн китепкана болот экен да? Онлайн китепкана болот. Окей. А же айтмакчы, жана башка команданы алып келебиз дегендер, бизде эме деген бар го? Фриланс биржабыз бар го? Жок, ал жак уже ал жак кийин коммерческий болот. Азыр биз как бы баарыбыз не коммерческий иштеп атпайбызбы? Анан баарын чакырасың, сен иштеп атат, анан бир 3 ай өткөндөн кийин эч ким уже иштегиси келбей калат да бекерчи. Анан айтасың, давай мен сага бир 100 сом төлөп берейин, мага бирдей кылып берип койду, фриланска чыгарып койсом болот, уже коммерческий. Жок, тестовый кылып келечектин ишинде ошону иштетип көрсөк болот экен да, фриланс биржаны. Ай, анан ошол фриланс биржадагылар менен сүйлөшөлү. Ага чейин ушул процесс да. Ооба, туура айттыңар. Саламатсыңарбы? Саламатчылык. Азыр кошулгандар автоматтык түрдө алты эмелерге тизмеге кошулуп атабы? Мен өзүм бияктан кошулдум, бирок ал жактан. Канча? 168. 168 Каухар Таиева. 168. 168. Чөйрө экен. Ошо мен да түшүнбөй эле тандадым да, чөйрө кооз сайттар анан басмакана деп азыр угуп тандап койдум да. Каухар биякта жок экен чөйрөдө. Мындай болот. Бул жака киргенде эгерде силер чөйрөнү тандап туруп, бул жактан мыкта фамилияңар, атыңар болуш керек да, бул биринчи столбестечи. Мен тандагам, бирок ошо алты жакта жок экен, ошон үчүн сиз Бактыгүл менен Канышайга жазышыңар керек. Мен ушу тандагам, кошуп кой мени, жардам берем деп. Мага айтпайсыңар да, эми ушул бул мактагы адамдарга айтасыз, бул силерге кошулуп калат командасына. Алар командага ответственный. Басмаканага кошуп кое бериңиз азыр мени. Так, азыр биз бүтүрүп алабыз. Гүлира Гүлистан эле Гүлира Гүлистан азыр неме болду? Эстеп калды, балким жазат. Так, клабхаус. Мен ачып мына калды. Башка кирүү. Мен жок турла. Вай, бөлүштүрүп койгонуңуз жакшы болду. Азыр чатта Ашарга катуу агитация жүрүп атат. Келгиле деп. Той. Так. Кайсы долбоорго келдик? Амалма. Клабхаус. Клабхаус ким колдонот? Колдонгондор биле Клабхаус? Кечиресиз агай. Азыр кайра өзүңүз бөлүштүрүп атасызбы? Мен кеч кирип калдым. Сиз кайсыл? Кайсыл номер? Кайсыл долбоор? Мен Уштатта болчумун. Устатка жете элекпиз. Жанатандар микрофонуңуз иштетип турган. Так, бирөө микрофон өчүрүп коеюн э. Агай, саламатсызбы? Клабхаузду мен азыр тандайын деп отурам, бирок азыр. Кайра микрофонду кайра күйгүзүп алсаңар, өчүрүп койдум бирөөнүкү. Клабхауз жөнүндө сүйлөйүн. Айда. Саламатсызбы? Саламатчылык.
А мен Clubhouse-ға азыр жазылайын деп отырам, бирок жетишпей калдым азыр. А, Clubhouse-ға не билесиз беле? Билесиз? Оо, сизди ошол жактан тааныган биринчи жолу. А, жакшы. Айжан менен ошол там контенттерди ойлонуп, ошол жактан Кыргызстан комьюнитисинде барам. Clubhouse сонун нерсе. Мен да көп кишилер менен ошол жактан таанышкам. Так что сиз канчанчы номер дедиңиз? Балаңыз эле калды. А, 89 Сырга Тенелиева. По-моему, 89, 93, по-моему. 93, по-моему. 93. Унутуп калдым ошо. Сыргат Иналиев. Ошонун Басмакана деген экинчиде башка ролдо катышам. Басмакана дегенди ошо Clubhouse-ка алмаштырайын деп ойлонуп отурам, анткени Басмаканада адамдар жетиштүү болуп турат ошо. Жанда эмне Clubhouse көрдүңүз да? Анда сиз команданы чогулта аласызбы? Clubhouse-ка аракет кылып көрөйүн. Басмакан, Так. Анда башкы ролду Clubhouse кылып, экинчисин Кажы Кужу кылса болот. Бирок Кажы Кужу аябай кызыктуу болот да эле. Так. А, макул. Так, ушинтип анда. Анан дагы ролдор алмашат, коркпой эле болот. А, макул. Аха, кийинкиси болушат. Бар, ачык. Сиз жана Karan jana qom degenge yazıp koydunuz oşet. Ne yazdı şunda qom? Bunu çoldut. Alo, salamatsız mı? Alo. Alo, uqatam. Men da oşo Clubhouse-ta tandagan bolchum da. Aha. Jana birinchi Mirzayim Jilsbek qizi deb chiqqan oşo men bolchum. Aha, o. Uchib ketdi. Ошо мага интересно болуп анан ушу Clubhouse-ту тандап турган болчу да. Экинчи башка роль дегендечи. Так. Башка роль. 167-чи номер. Clubhouse. Так. Мырзайым Жылдызбек. Анда сизде İkinci rolü koşup koyun diye kadar da. Makul. Da biz Mirzayım Eko çoğul tağız bu komanda. Ola Mirzayım Eko Nur komanda çoğul tağız. Aa, jakşı boldu anda. Hem komanda çoğul tağız degen kanday hazır birinci nemek kılışınlar gerek tablitsanı karap. Kim daha kalıp kaldı oşalar koştanlar bu otanan. Немелеге Discord-ко киргенде, Clubhouse-ка мени алып койгулачы, тизмеде жок экенмин дегендер да жазып турасыз да. Анан мындай агитация кылмай жок пока. Элдер агитация кылат. Түшүнүктүү болду. Просто эме техсаппорт сыяктуу болчу. Анан мен бирөө Clubhouse-ка кантип жазылам десе, айтам, моолорго кайрылсыңар, жооп берет деп. А, макул. Clubhouse азыр, по-моему, Android-терге дагы уруксат берилди окшойт. Ооба. Clubhouse KG деген бизде сайт бар. Негизи Clubhouse-ка киргендер билет саякта аябай. Эмнебиз? Өзүбүздүн эмебиз бар, клубубуз бар, уже миңге жетейин деп калды. Айжанын аякта аябай активдүү, Кумакаева. Анан биздин Telegram канал бар аякта дагы. Анан уже сүйлөшөбүз, эмне кылабыз, кантип көтөрөбүз, кантип иштетебиз. Пландар бар. Каран жана коомдо ким бар? Көрөлү. Каран башка кароодум. Каран жана чок жоокун. Кайда жоокун? Кайда жоокун? Кайда жоокун? Эч ким кызык каранда эч ким жок экен. Зо. Анда деген мындай суроо кимде журналисттик билим бар или журналисттик опыт бар же журналист болом деген ойлор бар эле. Ошондон баштайт. Онлайндагылар. Или ким жакшы текст жасады? Азамат Жаманкулов дейт. Азамат Жаманкулов бар бияқта? Жаманкулов.
Бар, бирок эме мен уже эмелерди тандагам да. Өзүм мындай жаккан проекттерди. Эки номер канчанчы экенин унутуп калдым уже. 69. Код кыргыз түшүүлөрдү тандагам да. А, всё, сен код тандасаң, анда кодду уже сага жакпаган проекттерде да там биз тандап коюптурабыз сен үчүн. Окей. Сен азыр кайсыл долбоорлордо уже иштеп атасың? Азырынча Discord'тан мисалы эме кыргыз тилиндеги сайттар жана сервистер дегенге уже Excel файл ачып уже эме чогултуп баштадык да, каталог кылыпчы, уже где-то 20-20дай вебсайт чогултуп баштады. А кодто болсо жа сиз айтканда кылып ат тандаганга thread ачып койдум thread. Азыр пока обсуждение болуп атат. А журналист жактан кандай немелерин бар? Журналистика боюнча вообще опытым жок. Бирок негизи эле журналист болгон эмес. Тамада да. А тамада да. Тамада. Жа бизге журналист керек, же журналистти башкарган адамдар, же журналистикага тиешеси бар, же журналистика понятиясы бар, же вообще ушу журналистика эдитор, эмне деп койчу эле эдитордун? Редактор. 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 Жаңылыктарды көп окуган, лимонду көп окуган, лимондой сайт жасайм деген адамдар керек. Эми азыр прям жазбаш керек, просто ошондой тематиканы түшүнгөн адам керек да. Чындыкты жазыш керек, калп айтпаш керек деген сыяктуу. Мен журналист Мерим Аскарова дейт. О, Мерим Аскарова таптык. Ай, Роберт деген да кол көтөрүп жатат да. Роберт. Мамбет Казиев. Сүйлөйлү Роберт. Алло. Ассалаумалейкум. Алексан. Кандайсыздар? Жакшы. А мен что-то жаңылыктардан артта калып калсам керек. Списокка жазылбаптырмын, катышам деп коюп жүрөдөн. Жокмун. Жокмун. Анан ошо азыр кеч эмеспи ошону сурап билип коюнду аттым эле. Жок, кеч эмес. Болсо форманы толтуруп жазылат. Айс кайсыл проект бар? Дискорддон аласыз да? Ала, дискорддон сурасаң, жооп берет сурасыз. Жооп беришлер көбөйт дарыз. Хорошо, андыр шартта издештирип анда табалайм анда. Мерим Аскарова. Код кыргыз, а, код кыргыз. Мерим, микрофон иштебейби? Сизди жазып коем анда тегин эмеге, каран жана комго жоопкерчиликти кылып. Мериме жекин. Мериме жекин. Каран жана коом. Чынында мен эме жашыңарды билбейм да, бирөөнү сен, бирөөнү сиз деп алмаштырып атам анан. Жакшы таанышкандан кийин эме болом. Кимге сиз деп, кимге деп сурап. Мериме же, мериме же берип. Амага мелимби? А, всё анда. Меримге активдүү каран жана коом адресине койдум. Анан айтып берем, бул эмне жөнүндө долбоор, кантип иштешебиз, кантип жасайбыз. Так, коддон эми кодко деген, кодко деген айтайм, кандай киши керек азыр? Кодко деген окей, жоопкерчиликтүү управленческий навыктары бар, управленческий опыттары бар. Адамдарды конструктивный фидбек берип, жакшы башкарып, жака бар, бияка тур деп турган киши керек да. Өткөндө бирөө сторисинен көрдүм, бирөө неме экен, бир байке армиядан, чынында армияга иштеп бияка келиптир, ушундай армейский киши керек. Адам байке эже мындай жөнөкөй деле неме мотивациясы көп. Армейский деген Азамат ага айтмакчы, армейский деген баягы биздин командадан жалын деген байке. Жалын. 20-25 жыл ошо эме да Кыргызстан силовой структурасында иштеп. Анан еще албетте онлайнда көп отурган убактысы бар. Неме мындай көп жазган, көп сүйлөгөн, көп чакада калган адам керек.
Кимди сунуштайсыңар? Ошо Жалынбай экени. Жалынбай экен көп отура бияқта, чыта бүгүн жокко. Көрлүк. Азамат Байкен, Барсбек Камалов. Ага, мен ошо код жөнүндө бир нерсе тактап алайын дегем да. Код дегенде айтып атпайсыз, бул деген жанагы студия, ал жерге ошо өзүнө вебсайт жасайм деген, жасатам дегендер, клиенттер келет, ошолорго вебсайт жасайбыз. Ушундай сыяктуу студия болот да. А бирок азыркы биз учеб алгом эле келечекте ошондой болот экен. А азыркы учурда биз учебный эме катары, мисалы башка мисалы китепкана, басмакана деген проекттегилер, аларга дагы вебсайт керек да, онлайн китепкана керек. Алар деген кодко келбей, өзүлөрү жасасынбы же кандай кылабыз ошону? Же алар код практика кылбай эле только каталог чогултуп эле алып калышабы дейм да. Ошон үчүн алар өзүлөрү дагы вебсайт жасаса, практика болобу деп атам да, эле кандай кылабыз? Биринчи билип алыш керек да, могу коддогу жазылган адамдар булар кимдер? Булардын кандай навыктары бар, ким кандай иштейт, ким эмне кылат, код жазабы, дизайн жазабы, же музыка жазабы, ошоп ар ким өз навыктары бар да. Булар көп да. Анан эми буларды башкарып туруш керек да. Мисалы, мен сурайм кодко келчи, ким неме? Ким сайт жазат эле, эле ким сайт жазып атат азыр анча-мынча, уже процесс кимдин прогресси кандай болуп атат дегенде, баар отура берет күтүпчү. Анан ошондо ошо руководитель айтыш керек. Азыр деген мисалы Ринат сайт жасап атат, бирок алдын тапшырмасы көп, ал жасай албайт. Эрболдун бош убактысы бар, анан Эрболго барып сүйлөшөт. Эрбол, сен кандай эмне кылып атасың? Ушу бош убактың бар, ооба деп. Анан ушу биз ошол жетекчиден эме болуш керек да. Эрболду если эч ким жооп бербесе, ошол адам Эрбол бош мынчасынан мынчасына чейин убактысы бар жасай алат дегенде, ошондо Эрболду алып туруп барып басмаканага беребиз. Ал ошо Эрбол басмакананын проектисин жасап турат да, 1-2-3-4 спринт. Анан бүткөндөн кийин Эрбол келет, сага айтат: мен ушул сайтты бүттүм, эми эмне кылам депчи. А сен биякта карап турасың башкаларды, эмне болуп атат депчи. Анан айтасың: Кыргызстанда сайт жазып атышат, жетишпей атат, ошолор барып сайт жасайт деп. Анан Эрбол кайра Кыргызстан сайтын барып жасап ушинтип жиберет да. Обычный дизайн студия. Агай. Ушул эмелерде проекттердин ичинен только бир эле код деген проектте эле код жазылабы, а башка проекттерде код жазбайбызбы? Жок, бүт баарында код жазылат. Ал код деген жөн эле аты да. Мунун атын да ошо ойлоп чыгыш керек башкача. А мен ушу башканда анда биз жазбай калабызбы деп үмүттөнөм. Жок, баары жазат. Просто кээ бирлерде жетишпей атса, коддон алып апарып берип коебуз да. Жалыштык. Анда Азамат ага түшүнүктүү, бирок эме азыр анда бир ошондой башкаруучулук менеджменттик опыты бар бирөөнү койсо, мен жардамчы болуп бергенге даярмын. Сен жакшы активдүү суроолор берип турат, кызым, сен жазып коеюн. Азамат, сен азыр көп жерге жазылып кеттиңби? Же сен жазыла элексиң? Азамат жактырат. Жок, мен эме ким тандай жазып атат го, Миржаз или да Миржаз эжени. Эки үчөөнү тандап коебуз да. А, окей. Кодто киши көп да. Молдогазыны тандасыңар. Номери канча? Карап айтып. А, все, Молдогазы Калыбеков. Молдогазы. Так, Азамат, сенин канчанчы номериң? Аз карап көрөйүн, бир секунд. 69 экен. 69. Но Эрбол Бекмырза Сайкал эже тийнеме кетти да. Күч темиге. Эрбол Бекмырза дейт. Азыр эме чатка деген жалаң ошо код боюнча мыктыларын жазып атышат да. Менимче не только код, бул жерде деген дизайнды дагы билүү керек. Мисалы код эме студия дизайн, бул дизайндан башталат да. Жок, биз ал эмес. Биз деген адамдарды, адамдар менен сүйлөшкөн адамды керек да.
Курсе, мисалы. Менеджер керек. Менеджер, во, менеджер керек, который в курсе, ким качан бошойт, качан иштейт, каякта жүрөт, эмне болуп жатат, долбоорлор эмне болуп жүрүп жатат, долбоорун баарын в курсе болуп, баш айланбаган адам керек. Баарын карап турган адам керек, кимге каяк эмне жетишпей жатат. Чтоб мен келип сурагандай, кодто ким бар дегенде ошондон сурагандай болчу. Кайрагандай кодтун баарын сурагандай. Анан ошол адам как раз немелерди билген болот да, Эрбол, Бек мырза жакшы код жазат, ошолордон сурайлы деп барып, Эрбол там мага жазып берчи деген ошол киши керек да. Саламатсыңарбы? Я. Асель Алымбаева. Саламатсыңарбы? Саламатчылык. Азыр Азамат бөлүндү го. Азаматка жардамчы болуп Жалынбайке келсе, организатор жактан. Менчи аябай жакшы коллаборация болот. Эгерде сакалы же убакты болсо кошулса, андан да сонун болмок да, биз код жагына мындай ответственный, анан иштин көзүн биле турган адамдар келип бизди башкарып кетсе, башка чөйрөлөрдөн дагы, башка долбоорлордон дагы. Биздин иш алда кыйла алдыга жылат деп ойлойм да. Үч адам менин оюмча Сайкал Дилмурат деген бе? Ооба. Сеанды үчөн кетти. Еще эми организаторский работа менен көптөн бери занимаштырып келаткан Ару дагы катышамдатып эле Арукем. Ооба, Ару катышат. Ару деген Ашар, Ару деген чатка жазып баштады. Общий эле катышат да баарынычы. Аха. Сыртынан Ару, Олжо сыртынан катышат. Анан алар албетте Ашарга келет, Олжо Ашарга келем деди, фриланска келем деди, аларды да кошулат. Пока что мындай мелкий жумуштар да. Ару бизге неме жасап берди? Discord. Рахмат. Сонун кылып. Ага, ошо Discord платформа боюнча кайра эле Жылдыз Академинин астында иштейбиз да, анткени Discord'тун лимити бар экен, анан бир аз иштеп баштагандан кийин эле уже лимити бүтүп калып, эчтеке кыла албай калабыз да. А, ушундай бар. Лимити канча? Лимити деген азыр эсимде жок, биздин бир 3-үнчү күнү иштеп баштагандар толуп калганда. Өзүбүз жеке ачкандачы, анан биз анан кийин Жылдыз Академиянын астына өткөнбүз да. Эми биз түштө сүйлөшпөдүк, фонд ачабыз депчи. Ошо фондко акча чогултуп, анан ошол лимити жок эме ачып сатып алабыз. Ага. Чогулса. Notion да ошондой болуш керек, Discord эмес. Ой, Discord бар. Эми Notion, ооба, Notion. Жок, Notion'du болсо бөлүнүп кетпедик. Ар бир команда өзүнө Notion ачат да. Ооба, ошону айтам да. Ар бир команда кийин иштеп баштаганда лимит болуп калат да. Ошондо биз Жылдыз Академиянын астында ачабызбы, ошону такташтырабыз. Уже немеге жараша. То есть, если команда өнүгүп баратса, да? Анан какой-то лимитке жетип калса, бирок проект жакшы иштеп баштаса, анан биз ошол проектке акча чогултабыз, эле дагы инвестор чакырып айтабыз: "Эй, давай акча чогулталы, давай бизге күйүп атам, мен там бир астан чыгарайын, чогуу эле команда болуп жасай го, бул биздин проект." Ал жагын конечно сүйлөшөбүз ещё. Ага. Мен Discord деп туура эмес айтып отурмун, Notion. Всё. Так, бияга чечилди. Устат да бар. Устат текшүү экен. Плюс вот. Биздин мамлекетте ушинтип иштесе, мамлекеттеги чиновниктер баарын чакырып алып, эмне кылабыз? Давайте ушундай кылак болду деп, таблица ачып туруп, таблица көрсөтүп, сен тигин издейсиң, мен муну издейсиң деп туруп, өлө бюджетти экономдоп тамак болушу керек деп ойлоп койдум да. Так, бизде устатта Анара Акпери неме болчу? Тоже активдүү. Ооба. Все, Акпери, андай сени биз неме кылып коелу, команда түздүрүп, турмас болду. Так, азыр. Каршы эмессиңби?
Фери? Жалпы азыр бул жакта. А, Фери жокпу? Так, ким бар анда? Анара, Акбери, Айтолкун, Светлана. Светлана да бирин суроо жараткан. Токтобек, Айбек, Тинатин, Гүлшан. Анасы мов бирси. Мен Акбери. Кто есть? Мен бармын, Светлана. Светлана. Команда топтойсуз ба? Ооба. Мен Акбери менен байланышып, эметип көрүңүз. Хорошо. Мен менен команда топташасыңбы деп. Так. Чеке брендден маяктан жалгызстан болуп калыптыр, да бир кишиден кошкуя окшойт. Мол жактан да ким бар? Команда топтошконго. Notion'ды билген, Trello'ны билген, Discord'ды билген адамдардан барбы? Эльмира, Насыйкат, Шайыргүл, Мерим, Нурбек, Нургазы, Дуз. Мен кошуп коёрүңүз азыр. Ай. Кимди? Самибаева Жамал. Жокпа? Жокпа? Нургүл Бекишевадан кийин турам Айжамал Самибаева деп. А, мына всё. Кошуптум. Так, устаттан дагы немет алабыз деп кошуп. Фрилансдан ким бар? Актан, Азамат, Нурболот, Манас, Саламат, Мирлан. Фриланска кызыккандар иштеп түшөт, кой. Фриланс. Да, 80 киши отурат таңаны. Көңүл экен. Бар бар экен. Так, Фируза, Жумагүл, Жакып, Бурулай, Асел, Данияр, Нургүл, Ризбан, Жылызбек. Асель же бар эле. Асель Элбаева. Мерим Жумабаева. Эми команда чогулткан жоопкерчиликтүү адамдарды бөлүштүрүп атабыз. Командаларды бөлүштүрүп атабыз. Анан ошол жоопкерчиликтүү адам жетишпей калдым дегендерди толтурат да. Айнура. Мен дагы. Фрилансдан ким бар? Эч ким жокпу? Фрилансерлер. Фриланста Каныкей бар болчу, бирок азыр кире албай калды ал. Каныкей деген Ибрайым кызы Каныкей болчу. Жок экен бияктан. Жок экен. Так, может жардам берем деген бар, э? Фриланс. А, жардам беремдерден көп экен, э? Каныкей, Диана. Каныкей Ибрагим кызы. Фриланстан мен барам. Ким? Мен. Актан темир бул. Актан номер канча? Актан. Азыр. Актан Темир Болот уулу. Навыктар кандай актан? Адамдар менен сүйлөшкөн. Убакыт, активдүүлүк. Убакыт жакшы болот. Таблица менен иштеген. Билем. Удалить этот самый жоқ еш нерсе. Формозировать этот рейтер салып кетип калсын. Актан анда бирок сен жазып койун, э, фрилансқа.
Анан сен деген неме менен сүйлөшүп көр? Каныкей Ибрагим кызы менен сүйлөшүп көр. Каныкей Ибрагим кызы. Личкасына жазып, ушундай фрилансқа жардам беремин деген турбайсыңбы? Мага жардам бер. Деп команда түшүп атабыз. Фрилансқа катышам дегендерди жазабыз таблицага деп, э? Всё, сүйлөштүк. Командир бул. Жок, командир эмес, пока что таблицаны башкармайм, жооп бермейм. Анан командирлер по ходу табылат, пока командирлер отурат, ошо айтып чыкпайм. Так, давайте баттан бүтүрөк. Ол айтыр суроо жооптон ким бар? Азамат агай бир суроо бере алайбы? Ооба. Мирза Сариевага достук бериңер таблицага. Бул жакабы? Жок, жок, эч кимге берилбей элек пока. А, берилбей элек. А, хорошо. Только жазып, жазайын. Только жазып. Айтыр суроо жоопту ким бар? Анара Ырызбүү. Жанат, Сауле, Максат, Элнура, Элзада. Тазим, Айша, Жакшылык. Кимге достук ачып коёюн? Командаңар жолтканга. Бир команда ошол бир баарыбыз үчүн тандап алдык деп айтты окшойт жана. Ушулар айтты беле? А, Алам тандады да. Точно. Аламда ким бар эле? Ооба, агайым, башынан бирөөнү тандай бериңиз. Все, анда анаран. Бири-бирибизге берип кете беребиз да. Сен кетти анда. Силер өзүңөр өзүңөрдүн почтаңар бар, э, айтпасам. Ооба. Неме жиберсеңер почтаңар жазып коюңуз. Что? Так, Кыргызстан travel жөнүндө кимге берип коёюн? Достук. Кыргызстан travel деген ким бар? Все кетти. Жок, кеткен жок. Бүтүнбек. Айтик. Алтынбек дейт. Бүтүнбек жок кой бакта. А, бар экен. Бүтүнбек Касымов. Ошого берип кое берейин. Кыргызстан онлайн дегенде ким бар экен? Жокен. Агай, бияктан эсти бир кишиге мисалы достук берип атпайсызбы? А. Анан биз дагы кире алсак болобу, если ал киши бизге ссылканы жөнөтсө бияка. Ошентип баарына достук берип коелу десек бузуп салат деп, ошон үчүн бирөө ответственныйга берип атабыз да. А так сиз кирип карай аласыз, бирок оңдой албайсыз да. А, бизде просто биз Сириустан достан, анан Алтынбек Касымовтан. Анан ошо Алтынбекке жазасыңар да, эй Алтынбек, могу могу киши кошулам деп кошпойчу дагы депчи. А код боюнчачы, код боюнча сурайын дедим эле мен көчө. Жазып койгондо өзүм код эметеген проектке катышам. Кодду болсо могу кишилерден сурайсыңар. Молдогазы, Азамат, Сайкалдын. Булар келечекте экен, э? Билбейм, келечектеби, келечекте эмес. КК дегендер келечектер. СС деген Сириустар. А, Сириус. А, ушундай бар эле. Ооба. Жакшы айтып койдуңар. Ооба, анда Алтынбек Сириуска кошулат. Ооба, ошондой экен. Так. Жооп берип окшойт, э, же өзүм сөзүм сүйлөп кетип баратам да. А, биз например, код жазам келет да, бир жактанчы. Мен келечекке жазам да, могу Азамат деген балага мисалы. Мен камагамда бир бөлүштүрүп бер, мен каягын жазайын депчи. Ооба. Анан мен өзүмдүн эмемди VS Code'ta yazıp durup Azamat'a dönsem Azamat yaka girizet, he? Jok, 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 anday emes. Azamat, şu siz kod yazgandı bilet degen ele söz, he? Şo, sizde tanıyıp, he? Anan al şu tanıyıp, şu kod yazgandı kimler bar? Şöyle kod yazgandı birbirinler tanıyısınlar, he? Anan siz mayakta spisakta jok mu, meni koş boğaçı dese, oşunda kayırlasan Azamat'a. Bile başkağa. Oşol ele, pakaştı.
Код жазып, аны текшерип деген процесстерге жетилекпиз иш азыр жүрүн командаларга бөлүшүп атабыз. А, хорошо. Мен ошо будущий сурал турунда мен да шашылып жүрөм. Так, бөлүшүп алып эртеңден баштап иштеп баштайбыз деп. Так, Нурзат жокпу бияқта Анарбекова? Кайла чектин. Котту кине. Ладно, пока мы тебя травы. Так, тарых, тагимбар. Тарых, дечкен жоқ. Тарыхы қызыққандар, тарыхчылар жоқ па? Тарыхты, мына қызыққандар мүмкін. Бір адам қызатқан Жанара Жапарова. Ашар анан тарых кызыгат экен. Так, өзүн өнүктүрүү. Çok. Özünlük türü çok. Ha. Çıkış varken. Hazır 2 minut pauza. Так, мен келдим. Так. Шо, вантала. Аз калды. Өзүн өнүктүрүү Нуржан, Наргиза, Гүлистан, Гүлистан уже немеде өтүрү? Гүлистан басмаканда да, э? Ооба, агайым, ушул жактан. Бул жакка да кириптим мен да. Бул жакка да неметип коюңуз да. ПВС деген ошондо кайсыл команда? Паларисте. Ооба. Паларис агай. Паларис. Башка. Сизге да кошуп койгон да өзүн өнүктүрүүгө, пока тандай эмне чогуу сурагандарды тоже кошуп коёрлар. Агай, бул жерде эмне кылабыз биз?
жана личностный рост, лайфхакинг деген темалар барго. Ооба, балар. Ошондой жөнүндө бир балким портал ачабыз. Мхм. Э, жок дегенде YouTube канал бар, ошолорду кыргызча которуп айтып беребиз да. Мхм. Ар хадыш. Мен мында да мындай нерсе бар. Крамар ТВ деген. Мэттевил деген таңсар, Мэтт Авел. Чо? Американский неме? Self-made. Анан ошол сон жазат да, мындай жакшы кыз. Анан ошол немесине берет да. Ошону мо Крамар ТВ деген орусча которуп чыгарат. Дублирован азычка болчу. Анан ошону биз да балким кыргызчага чыгарабыз да. Либо лайфхакер. Лайфхакер слишком ленеме. Интересно. Ко деген проект бар орустанда. Жить интересно депчи. Анан ошол жакта дагы башкалар немечет. Осознанность, марафон доор, анан кантип жакшы жазыш керек. Анан айдана дагы көп жазат го ушундай тема болот. Ошолорду бир жакка чогултуп, биркем жазабыз. Биз ушулардын кыргызчасын жазайт экенбиз да, андай э. Либо мо аха кежиге барабыз, айтабыз э, эмне кылтасыз, давайте биз силерге да кошулалы, чогуу иштешели. Ханы кыргызчасы го, ийгилик көзүндө депчи. Алар уже курстар сатышат. Биз балким мындай open source speaker бирден кеде сатабыз. Эле арзаныраак сатабыз. Сөйшөстөн. Кызыктуу тема. Көчмөн кыргызга жазылгандар бар болду экен да. Жок. Бир киши бар экен. Нура Абыкеева. Пока. Вот бияйтсе те барбы киши. Этот жок. Этот барсын. Раиса бияқта да бар экен рас. Так, Раиса уже бир жерде жүргөн, э? Айтпасам. О, кеке бренде жүргөн. Эсен да кара жазып коёлу, э, Раиса. Чатка жазылган, э? Что надо делать дальше, дейт? По референдуму, деген бар. А, мене уже торпани, братан. Энес, кейджи, надо выбрать проект себе. Станцкая. Так, какой проект? А, Jordan for кейджи. Jordan Manas Aktugul. Manas Aktugul bar bolsa aytıp qoy bu yerda. Bar bolsa. Референдум. Саясатка кызыккандар барбы? Саясатчылар барбы? Политологтор. О, эч ким саясатка кызыгып кетпейт. Тоже мынтип список болуп калат, стоп референдумга жетпей калам. Ладно, тазалык. Тазалыктан кимди жоопкерчилик кылып коелу? Кундуз Акбермет башкар жакта, Феруза, Канышай, Айкал, Эржан, Токтогүл, Шайыргүл. Агай саясаттан бар окшойт, Мэрим Аскарова деген. Мэрим Аскарова бар экен. Сизде саясат кошуп коюп Мэрим.
Sizin politikki взглядтарыңыз кандай? Ушул сурап. Либералсыңар бы же кимди карайсыңар? Азыркы политика көз карашыңар кандай деп сурап турушту. Анан сөз алалы, шашпай. Жасатпай. Сен тенеме атып жооп кешек толуп жаза турам, бирок саясатка кызыкса, иске жиберем кошуп койсун деп. Рахмат. Саясат чыгардык. Так, тазалыктан ким бар? Кимге жоопкерчилик берип коёюн команда кошконго? Тазалыктан списан көрсөтө аласыз ба? Так, азыр. Так, Фируза Канышай, Сайкал, Шайыргүл, Эржан, Бактыгүл, Шайыргүл. Шайыргүл Манапова. Шайыргүл Манапова. Кыргызча психология. Бүгүн көбүрөөк болуш керек айтпасам. Бул жакта бир контентчи space деп турат го, ошол кайсы саман бизде? Кандай түшүнүп отам? Азыр айтам. Кыргызча психология. Так, үчө экен. Ошол жерден Азамат тактап суроо алайын дегенде мен. Азыр эме болот го, кыргызча психология дегенчи. Бул деген кандай ыкмада жүрөт? Мисалы, кыргызча психология жардам кылабыз десек, ал жардам КЖ-ге кирип кетиши мүмкүн. А эгер жок, бул китептерди которуп, китептерди психология жөнүндө китептер чогултабыз десек, ал жөнүндө басма канабыз бар. Ошондо кайсы жагына кирет? Бул жардам фо кежиге сыяктуу портал, бирок мунун командасы башка да. Жардам фо кежинде медиктер отурат, а кыргызча психологияда болсо психологтор отурат. Алар бири бири менен жакшы сүйлөшпөйт экен. Ошо эки команда, эки бөлөкчө команда. Түшүнүптү. Кыргызча психология дегенде азыр көрсөтөйүн примерин. Пардон, шашпай көрсөтөм. Мондай сыяктуу портал болот да. Ваш личный психолог онлайн. Мен жактан психологтордун эмесин көрсө болот. Психологтордун. Психолог тандайсың, кандай эмелериң бар? Анан тандап Zoom менен психолог менен сүйлөшсөн болот да, ушундай сервис болот. Анан психолог вообще эмне кереги бар дегенде мындай блог болот, психология жөнүндө. Ошол жакта кыргыз тилинде ар кандай макалалар чыгып турат, кантип өзүңдү күйүп кетпешиң керек, кантип бир күнгө чыгып отуруп иштеп, анан үйүндө ошо болуп жанагындай мамлекет болуш үчүн ушундай бир сервис жасайбыз. Агай Кыргызстандагы психологдорду чогултуп ошол эмеге кылса дагы болот. Жок, бизде бар да уже андай сайт барбы? Жок, ошол психологдордун уже тизмеси бар, ошолорго сервис жасап беришибиз керек демекчи. Ооба, ошондо кылса болот. Бизге аябай керек. Еще үй бүлөлөр үчүн, бала тарбиялоо үчүн болуп, э? Сонун болот. Аябай керектүү тармак. Барса аразы бул списокто? Жок. Ошо команда болуп. Так, ким бар биякта? Самар, Бурула, Айпери барбы? Кимге эме берип коелу? Доступ.com жоопкерчилик. Так, ладно. Молар да кошулган да. Акбермет. Акбермет, Таркан, Насикат, Салтанат, Мат, Жейнегүл, Жейнегүл. Жейнегүл. Барсыңар бы? Эч ким жок болуп психологиядан азыр бул жакта. Негизи эле кайып сиздин проект могу проекттердин көпчүлүгү эле аябай кызыктуу болуп көп болгондуктан көз чачырап кайсын тандаарын билбей эле кыйналдык башында. Мен лично. Ошондой болуп кетет.
Bir, iki, üç, beş. Kuvat Bek var mı bizde? Hazır. Rekülüş, bir şekilde pakas daya da otur. Rekülüş, bir de gandırsa bolgaş olmak. Onun da da otur. Uşul tersinse de. Ay özün özün önlük durumunun psikologiyanın bir ele gıp koysa bolboy bu. Özün özün önlük durumunun psikologiyanın? Ama ben Gülistan Karaman. Oşol özün özü önüktürü deli oşol jaka girip atpay bu degen. Эми өкө бири-бирине реклама кылса болот, бирок бизде ушундай понятие бар, психологияны акырын алып келиш керек да. Явно эле алып келсе көп адамдар түшүнбөйт да. Мен психм эмес ага деген сөз. А бизде неме жок да, практик психологка бара турган практика жок. Ошон үчүн да кылдаттык менен алкашка психолог бирөө кыйналып атса, на самом деле аны өзүн өнүктүрөйүн деп атса, бул психология жөнүндө эмес да, мындай жөнөкөй эле киши просто еще жакшыраак киши болоюн деп атам деп да. А психология темасы бул ошонун ылы жагы да, негатив жагы да, уже жакшы болоюн деп атам, бирок менде немножко болезнь. Болезнь сыяктуу. Болезнь десем жакшы болоюн деп атам, просто мен эме деп атам, вообще күч жок, турганга шайым жок деген тема да. Ага кичине аны күчүм жок деп атса, эй сен давай тур иште десең еще больше аны жаман кылып саласың да. Ооба, ооба, ооба. Анын да эки башка тема да. Психологтор более профессиональныйраак, а өзүн өзү өнүктүрүү больше инфо-цыган сыяктуу болот да, мотивация айтып, эй давай тур иштейбиз. Ага ал мотивирующий эмелер болот. Сиз туура айтасыз негизги эле. Негизи эле Кыргызстан эле эмесмиго общий СНГ боюнча ошондо психологко кайрылсаң, значит психсиң деген бир тыйым эме болуп калган да, бекилип калган. Тазагүл бирөө контент спейсине сурап атты да, Тазагүл Бошкай да. Же башка бирөө сурап атты да. Оо, Тазагүл эле жок сурап аткан, ама бирок бул жерден дагы тактап коюшу нерсе, бул описаниясына кирсем мына ушунда офлайн деп жүрөт го, бул офлайн дегенде бул жерде адреси бар экен да, эмесинде вебсайтында. Бишкекте. Бирок Тазагүлжө деген эмеде да, ал Питерде болуш керек эле. А, Питерде. Же биз командасы түзүп алсак, анан уже эметебиз да. Сам продукт контент space деген офлайн да. Вот, хорошо. Анан эмне калды? Кыргыз тилинде сайттар жана сервистер деген көп болуш керек бизде. Жакты барын ушул да. Чөйрө менен ушул жакты окшойт э. Так, бияктан кимди коебуз жоопкерчиликти? Ким эметет? Команда кошуп эметет. Дарбы? Расул, Кубаныч, Келсинай, Чолпон, Кундуз, Канкей, Адинай, Гулдана, Нургүл, Бактыгүл, Жылдызбек. Дагы эле болуп жатабыз ум дегенде ызым отурамыш көбүрөөк инфоалган сайын барбы немеден таза кыргыз тилинде жокпу хорошо кос сайттардан ким бар таза кыргыз тилиндеги сайттар дедиңизби кыргыз таза кыргыз тилиндеги сайттар ошо жанагы Ибрайым кызы Каныке деген ушуга кошулам деп аткан ал дагычы ошону ким кошо алат ошол кишини тандабасак болуш керек тандабаш керек эле да мен дагы башкасына ушака давайте бир жигиришти кошкон кишини табалы анан кошуп коюшат э андай неме неме дискордко чыгып сурап койгула ким ошол таблицага командалар кошуп турат деп анан ошону кошуп коесуздар да эле эч ким сурабаса анан мен кошуп коем сурап коем так аз калды кооз сайттар калды чатта жайнагүл сур жайнагүл сизди кайсыга жазып кой деп сурап атасыз ошону жазып койсоңуз кооз сайттарга жайнагүл сизди э ответственный ооба мен жазып коеюн
Ага, кол сайтка мен деле жазылдым эле чыкпай атат. Ошону жайнегүл эжеге жазасыз, эми. Анан сиздин достарын ошону жайнегүл эжеге жазып жатасыз. Мира Сыдыкова. Ата бул жагы жок, рутина болуп кетти, кайра-кайра. Всё. Эми мен мол адамдарга настройка доступа берет экенмин. Мына урат экенмин. Иштебейт экенмин. Мында болот экен. Онлайн файл сыптырып. Мол мәселелерди алып туруп. Өчүрүп кирип. Мына платкамда редактор болот. Кадетсин. Текшер көрүлөмү? Эми процесс кандай? Ким кошулам десе, мол таблицага киресиңер, аны карайсыңар, ким кайсы долбоорго доступ бар, аны ошого личкага жазасыңар, мон алып туруп, издеп туруп, мени кошуп кой деп. Анан ал кошот и акырындап немелерге трелого кошуп баштайт и дагы башка ачылган Notion'larga, başkalarga koşup başladık. Kod dogular bolsa, kod dogularga pakka Notion'un gereği yok koşmadık. Eyle kod dogular bolsa mu ответственныйларга доступ ачып, анан калгандарын жөнүнө киргизип койгула. Эле бирөөгө тапшырма берип койгула. Суроолор барбы? Суроолор берди. Bittik. Salmat bagay, ошо код боюнча сурайын дегем, сиз башында азыр көп киши болуп кетти го. Ошо сөзүн баштап атканда бир кээрилерин эле тандап, анан калган чачыратам дегенде майында айтканыз да, ошондо биз ошолор ичиндегилер коддобуз эле деп эсептер эле, ошо көп адамдар же башкага бөлүнөлү кайра. Жок, коддо эле отура бересиңер, пока тапшырма келмейинче. Хорошо. Анан тапшырма келгенде жиберебиз. Эде коддоону жиберебиз. Баарына Trello берилет э бизге доступ. Ошончо адамдын баарына эле. Кодто уже Trello бар. Код мына баарыңарды чакырган, мына приглашандар. Калгандар гости. А если чакырылбаса, анда кодко немесине үчөүнө жазасыңар. Эмне үчүн мен жокмун деп менден сурабай, ошолордон сурайсыңар да. Мен түшүнүп турам. Мен чечип алам. Мына жазылган электер жазылат да. Ал ошол жазылганда дагы булар ошо бияка жазылбайт автоматикчи. Буларды дагы акырын изилдеп таап чыгып, анан бияка жазыш керек, либо өзүлөр жазылат, либо өзүлөр жазылат. Интернет начар болуп турат. Так, ким сурап? Бактыгүл муну сүйлөп туруп иштеген. Мерим, пока эч нерсе жөнүндө жазбайса, биз пока командада чогултуп атабыз. Анан жазганды, иштеткенди анан шашпай көрүшөбүз. Командарны бөлүшүп алып, Каникей Ибраим колуңар көтөрөт. Саламатсызбы? Рахмат сизге, чоң рахмат ушундай долбоор уюштурганыңызга. Анан мен жумуштан азыр келип, сарттан бери кире албай эми кошулдум десеңиз.
Мен да фамилиямды бир жерге кошкуп эмес, мен да тандаган болчумун үч немени. Сиздин жеке. Сизге уже кошулду, канкейже кошулду. Кошулду? Ооба. Аа, ошону кыжалат болуп жаздым эле, рахмат. Ооба, кеч келгендер мындай азыр. Таблица бар, таблицаны бөлүшөт, анан мыякта карайсыңар кайсы долбоор. Анан могу 4-нчү таблицада тандайсыңар, карайсыңар ким неметет? Жетектейт. Жетектейт, аа. Яна ошону. Мен мына астына жазып коёюнчу, э? Болуп өткөн долбоордун. Ким жетектейт? Негизги долбоор. Ким жетектейт? Ушуга жазасыңар, негизги долбоордо катышкандар, башка долбоорго катышкандар. Трелодо гость болгондор, гость болгон кала берет, анткени силер ал командага официалдуу кирген эмессиңер да. Если жок, мен киргенмин, жазылганмын десе, анда жетекчи кишилерден сурасаңар, участник кылып чакырат. А калгандар жөнүндө процессти карап тура алат да, типа, о, эмне болуп атат жакта өзүчө деп. Можно поменять, ошол ответственный адамдарга жазыш керек да. Что проекттен чыгыш үчүн, опять же, вам нужно написать ответственный жоопкерчилик адамга, жетекчиге. Жетекчиге жазыш керек. Биринчи проектке, мисалы, айтчы суроо жоопторун мен чыгарып салгыла, пожалуйста, анан кайра башка команда кошкула деп. Ошол жетекчиге жазса, ошол жетекчи алмашып атат. Проект алмашып атат. Ага, кечиресиң. Ага. Эми кечиресиң. А, извиняюсь. Ага, эми айтчы суроо жоопто ким ответственный, эми это я пропустила. Вот смотрите, айтчы суроо жооп, айтчы это алам, алам командасы. А, окей. Рахмат. Азамат агай, Ашарга мен жанма, бак дөөлөтү да кошуп коесузбу? Ответственныйга. Бирөөсү болбогондо экинчи чөйс туруп турганга. А, бак дөөлөт макулбу? Ооба. Агай кетелекте биз кооз сайттар эми командасы бөлүгүндө жана Гүл Жанышбек кызыга биздин дискордко кирип ошол жакка биз менен чогуу болсун деп айтып койсок балким бизде бул жакта дискордто жок да анан кийин списокко мени кошкула кошкула дегендер көп эми группада ошолорду дагы кайсы дискордко ой, Дискорд деп эле Дискордду. Таблицагачы. Биздин Дискорд группада пока биз Жайнагүл Жанышбек кызыны көрө элекпиз да. Ошол жака келсин деп чакырабыз. А, бияка кимди кошуп койчу? Жайнагүлдү Дискордко чакырайынбы? Жок, жок, ал тура берсин. Ал өзү ошол списокту мен коюп турам деп айтпадыбы? Анан ошо Дискордко кирсе жакшы болот эле, аяктан көрө алат ким каалоочуларды. А, жок. Жайнагүлгө жазып койгула да. О, мен эми киремин азыр. Дискордко эми кирип, анан эми караймын. А, все, мына. Ага, хорошо. Саламатсызбы агай? Болчок. Кыргызстан онлайн жөнүндө айтып коесузбу? Кыргызстан онлайн деген Телеграмда мисалы Баткен десе Баткендин чаттар бары. Попутки Бишкек кош. Баткен үчүн. Баткен онлайн. Же болсо Бишкек. Так, хорошо. Мындай эле айтып берейин. Ар бир айылдын, ар бир райондун, ар бир областтын жабык телеграм группалары болот. Ошол жактан отуруп сүйлөшөт. Дискорддун темасы только Кыргызстан үчүн да. Эрсетке биякта азыр фронтенднорда Талас, Баткен, Жалал-Абад, Ош деп жазылып турат. А биякта ошо жакта жашагандар сүйлөшөт да. Анан анын өзүнүн бир немелери бар. Бири, допустим, Дискорд сервер да. Кыргызстан онлайн деген Дискорд сервер. И ичинде ошондой бөлүнгөн да. Мисалы Баткен, Бишкек десе, биякта Бишкек шаары,
Чүй десе там Сокулук району, Сокулук айылы деп турат. Анын ичинде ошо ошакта жашаган адамдар сүйлөшөт. Анан ошону ошондой сервер запуск кылыш керек, анан ошону модерация кылыш керек да. Мисалы фейктерге ишенбегиле, жолсо ошой шайлоого баргыла деп. Анан рекламаларды аса айтып, мындай көбүрөөк коммуникация жүргүзгө турган проект болот. Кыргызстан онлайн деген ошондой проект. Кыскасы, анан кантип аны иштетебиз, дагы сүйлөшөбүз. Түшүндүңүз бе? Агай, салам алейкум. Алейкум. Менде мындай суроо, мен башкы долбоор катары күздө мен ошону тандагам да. Анан андан кийинки ошо Кыргызстан үчүн, Кыргызстан туризм боюнча анан кол сайттары да бармын да. Негизи алар менен деле иштеше берсек болобу, жакында болуп калат могу күздө мен долбоорундагыларга. Мындай азыр могул командага жазылгандар ошолор жооптуу да. Жооптуу деген сөз кандай? Мен мисалы айтам да, биз азыр ушундай бир долбоор ушундай бир задача жасаш керек дегенде ошол жазылгандардын бирөөсү ошол задачаны алып жасай баштайт. А калган баары ага жардам берсе болот. Бул деген ушул долбоорго булар жоопту алып активдүү иштешет да. Анан калгандарына 3-4-сүнө барып мисалы BTC-ке мисалы бирөө брейншторм кылып жардам берем дептир да. А BTC-те азыр бир эле киши да. Бир эки киши туурабы? Мына азыр Раиса менен Эльвира экөө. Анан экөө бир долбоорду алып бара албайт. Анан алып барып издейт. Так, BTC-кеда ким кызыктуу экен? Турсунай экен. Турсунайга барат, сен ушул брейншторумга катышам деген турбайсыңбы? Жүрүп бизге брейншторумга катыш. Деп анан үчөө брейншторм кылып баштайт да. Анан биздин чат Discord'тун баары ачык. Коддор мисалы, группалардын баары ачык. Силер мисалы өзүңөрдүн Discord'уңарга да жоопту болсоор, бирок башка жакта өзүнчө өзүчө болуп атса, кирип мисалы бирөө суроо деп, билесиңерби ушундай сайттарды десе, сен кирип кошулуп жазып берсең болот да. Мен билем ушундай сайттарды деп. Анан ал жоопкерчиликти алып туруп, өзүнүн Trello'суна жазып алат да. То есть чатка жазып коюш бул иштин бүттү деген сөз эмес, бул жөнүндө бөлүшүп койдум идеянычы. А жоопкерчиликти кишини алып, аны дальше жасайт да деп. Там кодун жазат, бир жак илет, дальше эме сторис чыгарат да. Ошо мен эле бөлүнгөн. Түшүндүм ага, чоң рахмат. Так, акан неси жолдоп? Анан еще мондай момент. Жоопкерчилик алып, анан иштеп баштаганда, мисалы бөлүштүк да. Биз азыр мындай эле бөлүшүп койдук, бирок билбейбиз да, ким кандай иштейт. Эле мен билбейм ким кандай иштейт. Анан иштеп баштагандарга ролдор берилип баштайт да. Мисалы, Сайкал эже жакшы иштейт, мага жазып атат, мисалычы. Плюс джуниор болду да, то уже зелёный. Анан эсле андан да жакшы иштеп баштаса, мидл болот. Анан жакшы иштеп баштаса, синьор болот. Ошондой сыяктуу эле. Баягы жакшы иштегендерге роль берилет, значок да, допустим, кызыл, анан сары көк. Анан ошолор менен кийин иштетебиз. Же болбосо аруу дагы командага жараша роль берем деп атат. Билбейм, мага пока мындай ролдор жакты да. Иштегенине жарашачы. Бирок пока мен баарына жетише элекмин бергенге. Примерно ушундай идея. Тазалыкка кирип, немеңерди брейнсторм кылып, аттарды сунуштасар болот экология жөнүндө. Брендте эч ким жок. Чөйрөдө эмне болот? Ноушн ачыш керек. Ооба, кимде ноушн жок болсо, ноушн ачасар.
Агай Ашардын аты кала берсинби же жаңга сабалуу? Ашар азыр примерно ушундай калды, калат. Анан мен дагы заказчиктин основной дагы биздин партнер бар, анын менен сүйлөшөм. Анан эсле окоп десе, анан домен сатып алабыз. Ага чейин пока Ашарда. Ашар жакшы эле сөз э. Краудфандинг. Ашар дегенде башында түшүнгөн жокпуз да эмне экенинчи? Ашар деген жакшы нукур. Ошо краудфандингдин кыргызча нукура аталышы жакшы аталган экен, негизинен кыргызча болчу. А, мына жакта даже иштерип атты, кадыр кучудагылар. Ашар антыз. Ашар. Ток кел. Ну, мактан бир сонун аттык да. Эдемне дейт, ал эмне дейт да? Ал эмне дейт да? Эмне дейт сөзү? Китеп үлүү, китептер сүйлөйт. Бул жерде примерно ушинтип отурат. Ушинтип отуруп сүйлөшөт да, типа. Сен не деп ойлойсуң, идеяңды айт, анан деп баарлы отуруп, ар кандай сөздөрдү айтып, сүйлөй берет, анан бирөө отуруп, анан о деп сонун аттап алат да. Менде бир проект бар болчу, кино көрсө керек. Элим, элим не дейт деген. Элим не дейт деген. Мындай көрдөр да? Элим не дейт деген проект. Элимин дейт. Спалмагын өрөп ташкан. Айтып жөнүндө. Китеп дүйнө, китеп чөйрө. Кандай Facebook сыяктуу болду беле, социал. Жок, эми өзүн сайт аралчы, бирок аны сатып жүргөм да. Ошо менен болду. Караганда эч ким жок. Апхаус, салам, апхаус деген бар. Деко, декос. Because design studio because studio IT agent tek IT digital bilim atancamız neyse bu jaka thread açılgan boş kerek ele şu threadke jazılbay mınday jazılıp tur da Эко жазыптыр. KG Design World дейт. Жөө мындай татачатан чыгышып кетет. Фриланс. Сэр, устатка ат издеп жүрөсүңөрбү, Азамат мырза? Салам алейкум. Алейкум салам. Кош келдиң. Все раз баары сүйлөшүп биттик. Жөө биз азыр неменин баарын бөлүшүп алдык. Долбоорлорду. Анан ошол долбоорлорго ким негизги долбоор катары тандады, ким башка ролду катышам деп тандады, анан ошого жетекчилерди неметип койдук, анан ошол жетекчилерге ушул таблицага доступ берип койдук, чтоб башкалар дагы бияка командага жазып койсун деп. Анан буларда кээ бирөөнө уже Trello ачылды. Анан еще булар өзүнчө командалар сүйлөшүп алып, өз-өзүнө ноушун ачкантат и баарына өзүнчө Discord каналдар ачылды. Бүгүнкү процесс ушундай болду. Анан командалар ичинде ар бири өз-өзүнө ар кандай эме атты издеп атышат. Мисалы тазалыкта, баспаканада ат жок, кодто ат жок, фриланста ат жок, кстати. Фриланстада атты издесеңер болот. Айти суроо жоопто да ат жок, туризмде дагы. Экте бар. Агай биздики айти суроо жоопто азыр баары бош эмес да, жумушта бир аз кечирээк келишет. Раз кечине киргенде бар түшүндө көрүп калган. Жок, эми ошо эми бизде баары ошо эмелери Алам командасы Европада да, анан ошо убактылары азыр.
Geçki 5'lerde Avrupa boyunca çoğalabız da. 5-6'larda. Anan Trello'go bar komandalarga Trello'go dostup berip atkanda barını da bere berbegile anan siler karточкаңарга жоголуп жоголуп кетет. Ошондо командаларда иштеп аткандарга бергиле. Аны издеп турбай. Группан ата кыргызча болобу? Оо, кыргызча болот. Акта Гуля уже мир жазып атыптыр. Так, ошол достор. Bitti okşay da gimde sorun var çok olsan da çattan kaneke İbrahim. Geçin ester. Durgun maça kalk et durgun geçiriz. Uşul tizmenin sılkasın kaysıl derden tapsak bulut. Uşul tizmenin sılkasın. Yine gidip koyayım bu. Kaysa gelip yaktan link isteyen yok da mı? Notice kılıp koyamam. Doldurlar. Şuna. Komandalar. Kılıp koyamam. Ha? Notice kılıp koyamam. Азамат агай, дагы бир суроо. Бул долбоорлордун аттары болот па өзүнчөчү? Например, биздики устат анан дагы командага өзүнчө ат коёбузбу? Жок, ошол долбоордун аты команданын аты болот. Катуу ат коюу боюнча дагы биякта эме дискуссиялар жүрүп кеттир ошол боюнча. Кайсыл долбоор? Биздики устат. Жок, устаттын эмеси бар. Устаттын аты бар уже. Так, азыр давайте мондай звездочку обкоин. Значок. Значок у него. Сызык койп коин. Чок. Сызык та ойлбайт экен. Бир. Бир койлат экен. Мол бир деген сөзүңөр бар, сөз деген сөз. Ошонун аты белгилүү боло элек деген сөз да. Хорошо. Ошол жактан ат тандаш керек, каналдын аты өзгөрөт деген сөз да. Хорошо. Çağırma. Tak. Ben doktoru. Kaçmayan kırgız. Ve stop referendum. Psikolojiye tek. Kalgandarın barın atları var. Şu artık yok. Güzde minik de barış. Ağay. Soru bir sınbılı olumuna men kacı kucu degen de jardan berem de tandağan bol için bir ok meni. Bayağı. Cüzüm. Aktam. Jetek çıkılıp nemen jazıp koyupsuz da мен үлгүрбөй калам деп ойлоп отам. Ошону жакшы айттыңыз. Ошонун ордунда балдар бар экен, Ринат, Азамат дегендер бар экен, кажык кужуга катышам дегендер. Пока бош коюп койдум, ошону рас айттыңыз. Рахмат ай. Анан дагы шашпай кошуп алабыз. Бияқта дагы жок, кыргызча психологияда жок, скрепте жок. Агай, чатырыңызды сурап алам. Кечирис. Жанагы кодду негизгиге тандаган элек анан чоң кылып ачып көрө албай атабыз өзүбүздүн тиз фамилиябызды төртөөнүкү бешөөнүкү эле көрүнүп турат кантип чоңойтуп көрөбүз аны же мүмкүн болбой бизге чоңойтконго строкаларды катарларды
Salam, kandaysınlar. Ben geçirak kirip kaldım, az 5 minut oldu. Bu malumatlarda kayaktan alatasınlar. Misal, bir ay tutpay, men jetekçi kılıp koyupsuzdar, dep çeyim. Şunlardı kayaktan bile otasınlar. Lisa barın bölüp birinci koybodu kim jetekteyit ba emet çıktı da o şon ondan bilinat. Yok oşo. Mən Ana degen siz bayağı proyektorde dolborlordu tandagan tablitsa açtınız bele. Wow. Tota tablitsa oşol tablitsaya girgende oşo jerden görünöt ko dedi. Şu an derdim meskan gideyim. O sol tablitsada ile yıldayacağım da dolborlar degen daha bir squatka var. O şerden açsanız, o şerde görünür. İyi, rahmat. O ikinci yeme okutken de strength okutken. Достор, мен азыр срочно жумуштар чыгып калды. Ушу менен даяктайлы, калган болсо Discord'тан сүйлөшөбүз. Макул. Сагатабыз. Рахмат, ай. Конечно.